Кутман кеч кандайсыздар? Оо, көрүнүп жатамбы? Айтып койсоңуздар. Так, угулуп көрүнүп жатамбы? Угулуп көрүнүп жатамбы? Кандайсыздар? Манайыңыздар кандай? Манай кандай? Чопон жоо дейт. Кандайсыңар, кандайсыз? Жакшы. Жакшы, жакшы, сагындым дейт. Мен дагы кубасым болуп жатат дейт. Болуп да көрүнүп да жатат дейт. Сонун керемет, керемет, керемет. Так, кандайсыз? Канакей ролиге окшоп калыптырсыз го дейт. Так, саламатсызбы? Сонун угулуп жатат, көрүп жатабыз дейт. Абдан сонун. Көрүп жатсаңар аябай сонун, көрүнүп угулуп жатсам аябай жакшы. Телеграмда дагы алып баратабыз азыр. И инстаграмда. Ошон үчүн эки жакты карап сүйлөйм. Я думаю, это нормально. Так, анда эмесе кеттик бардыгыбыз. Вау, Асаканаева, кандайсыз? Красноярск жакшы турабы? Так, көрүп атабыз дейт. Абдан сонун, абдан сонун, абдан сонун. Анда эмесе ссылкаларды таратып ийсеңер, кыздар, ссылкаларды бергиле, ссылкаларды таратып ийгиле. Инстаграмдагылар бул бурчтагы эле үч бурчтукту басасыңар да ондон кишиге жөнөтүп ийгиле. Көчө сүйлөшкөн биз бүгүн эфир өткөрүш үчүн ар бириңер бирден адамды чогултта элчите келмексиңер. Жакшы көргөн адамды кучо. Жөн эле эмес, а жакшы көргөн адамыңарды. Так. Так, так, келгиле телеграмга ссылкасын берип койгулаңыздар. Так. Так. Кандайсыздар, кандайсыздар, кандайсыздар дегенде. Так, угулуп көрүнүп атам, э? Так, түз эфирге кирүүчү мынакей Нурперим жөнөтүп атат менин менеджерим. Нурперим кыздарга жазып кой. Так. Так, жакшы. Абдан жакшы, келгиле анда эмесе. Ким каяктан кошулуп атат, келгиле. Кадимкибиздей эле ким каяктан кошулуп атканын жазып жибергиле. Мен бияктан, сен тияктан деп жазып ийсеңер, канагана саламатсызбы, кандай тема болот? Суроолор боюнча болот. Суроолор боюнча силерге более түшүнүктүүрөөр болот экен. Ош, дагы кимдер? Так, Турция сонун. Так, дагы, кан сонун. Так, чопон ата сонун, мен Балыкчыдан сонун, кан, дагы келгиле Таластан салам, сонун, Бишкек салам, Таластан дагы көрүп атам, Атбашы сонун, Атбашы сонун. Так, дагы. Так. Айгүл ссылкаларды таратышы келгиле. Бишкек, Ош, Сахалинден. Вау, Сахалинде азыр кеч болсо керек, э, же түнбү. Так, Бишкек, дагы келгиле активно. Телеграмдагылар, давайте силер да жазып келгиле. Так, Бишкек, Базар Коргон району. Так, Бишкек. Так, сонун, Сокулук. Каракол. Каракол, Бишкек, Нарын. Сонун. Анда эмесе Москва. Аябай сонун. Москва кошула баштады уже. Анда эмесе кечке отура бербей силер жаза бересиңер. Новосибирск дейт апалайым. Оштон дейт, Бишкектен, Москвадан. Дагы сонун. Жаза беребиз. Эми жаңы, бүгүн жаңы келгендер барбы? Бүгүн эфирге жаңы келгендер бир дегенди коесуңар. Мурунку мени тааныгандар эки дегенди коесуңар. Хорошо, ошого жараша мен азыркы контентти силерге өтүп берейин. Саламатсызбы же, Бишкек дейт. Сонун. Эки. Так, ким каяктан бар дейт. Так. Так. Давайте эки. Сонун мени тааныгандар экен. Дагы келгиле. Эки.
Эки. Так, эки. Гүлнәр, ссылкаларды таратып бер. Так, эки. Дағы келгілі ким қайсы. Так, анда месе кеттік. Екілер көп екен, бірлер аз екен. Қысқа әле таныстырып өтемін. Сұрауларыңар болса, сұрайсыңар. Жарай ол? Мен Чолпон Серкебаева, кванттық психологпын. Психологияда көбінше изилдөөчү деген өзімді. Себеби мен көп нәрсені адамдың мүмкіншіліктерін азыр здесь и сейчас пайдаланғанды изилдеймін. Құдайым бұйырса, жақын қарада дағы шетелге барып, психологияны дағы ізілдеп, оқып келейін деп тұрамын сіздердің батаңарменен. Мынау шындай қызықтар. Психолог деген емне, психология деген емне, кванттық психология деген емне. Психолог ем бұл өзіңірілі ұғып жүресіңір, азыр баймауа елдің бар ұжы. Пайдалана баштады жасосында бұл жақсы жағымды белгі деп ойлаймын. Себеп дегенде адам өзін түшінмейінше башқа кишини түшінуі мүмкін емес. Не только башқа кишине ақшаңарды, мамилеңерді, денсаулығыңарды, карьераны, миссияңарды, предназначениеңарды түшінуіңіз мүмкін емес психологиясыз. Ошондуктан эң биринчи мен дагы бир жолу айтам, жашоо биздин жан дүйнөбүз келген. Башкача айтканда иманыбыз десек болот, жан дүйнө десек болот, же душа десек болот. Кимге кандай түшүнүктүү болсо. Түшүнүктүү, э? Мына ошол жан дүйнө жөнүндө унутуп калып, почему-то биз жалаң эле дененин кызматын аткарып кетиптирбиз. Мына ошондон биздин жашообузда өтө көп көйгөйлөр пайда болуп жатат. Себеби бизде иманды унутуп калган соң, иман өзү жөнүндө эскертүүчү үчүн анан жанагындай проблемалар аркылуу өзүнүн тилинде бизге өзүнүн маалыматын жиберип атат десек болот. Бул оор аркылуу, бул конфликттер аркылуу, бул силердин чөнтөгүңөрдө кыялыңардагы акчанын жогу аркылуу, мамиле аркылуу, өзүңөрдүн ордуңарды жашоодо таппай аткан аркылуу силерге маалыматты жиберип атат. Ой, сен рельстен чыгып кеттиң, кайт, кайт деп атат. Башкача айтканда. А биз аны кандай түшүнсөк, ошондой түшүнүп жатабыз. Мына чатак ошондой болуп атат. Азыр силердин жашооңордо акчаңардын жоктугу, акча жок эмес, акча бар барыңарда. Жок дегенде 500 сом бар. Бул бар дегенди билдирет. Керектүү силерге, силер каалаган сумманын жоктугу көлөмү башкача айтам. Ден соолугуңар ойдогудайбы же ойдогудай эмеспи? Мамиле, мамиле десе эле биз аялы күйөөсүнүн мамилесин ойлойбуз, ал дагы в том числе анын ичинде, но көпчүлүк учурда биз өзүбүзгө өзүбүз мамиле кылганды ич жактан эч жак төрөлгөндөн кийин 3 жаштан кийин унутуп калганбыз. Анан жашоого келгенден кийин ар бириңер ушул жерде отургандар. Мен эмнеге келдим? Эмнеге төрөлдүм? Эмне иш аткарышым керек вообще? Деген суроону өзүңөргө бергенсиңер. Ушул жер деген планетадагы жаралган ар бир адамдын как ни странно өзүнө берилген шыбагасы, ырыскысы биздин кыргызча айтканда. Өзүнүн миссиясы, миссия деген эмне? Өзүнүн жүрөгүнө жаккан иш, таланты клиенттери менен кошо берилген экен. Миллиондору менен кошо башкача айтканда. Бирок биз көпчүлүк учурда коллективное сознание деген бар. Жамааттын түшүнүгү менен жүрүп, өзүбүз жөнүндө көп учурда унутуп коет экенбиз. А жамаатты башкарган 5 кишинин эле идеясын колдоп, өзүбүздүн идеябызды, өзүбүздүн инсайттарыбызды, өзүбүздүн түшүнүгүбүздү, өзүбүздүн ыйман эмне менен келгени, кайсы тапшырма же болбосо кайсы тажрыйбаны алыш үчүн келгенин унутуп калат экенбиз. Мына чатак ушул жерден башталып атат. Ал айтып атат, элдин кого айтканын жасап атасың. А биз экөөбүз эмнеге келдик эле? Эстесең болбойбу деп улам бир силерге смстен жиберип атат. Ден соолуктун ооруп атканы,
Үйлөдөгү мамиленин жоктугу, чөнтөктөгү акчанын көлөмүнүн аздыгы мына ошол жөнүндө акыйкаттап турат. Калайбызбы, калабайбызбы, мойнубузга алабызбы, албайбызбы, бул уже 150-й вопрос. Түшүнүктү э? Ошондуктан психология эң биринчи өзүбүз жөнүндөгү илим. Как только биз өзүбүздө кандай өзүбүздү табабыз, ошол күндөн баштап акчаңар көбөйөт сразу. Биринчи сигнал, белги десем болот. Бул акчаңар көбөйө баштайт. Мамилеңер өзүңөргө ден соолук чыңала баштайт. Териңер башкача мындай омоложение болбосо жашара баштайт, теринин цвети өзгөрө баштайт. Бул биринчи белгилер. Андан башка дагы толтура жашооңордо жакшы ийгиликтер келе баштайт. Мына ушундай. Ошон үчүн баардык нерсе, любой нерсеге барсаңар только через психология аркылуу барасыңар. Кайсы жол менен өзүңөрдү издесеңер да, баары бир жан дүйнөгө бармайынча андан ары кете албайсыңар. Ошондуктан эң биринчи өзүңөрдү тааныганга шашылгыла. Эң биринчи өзүңөрдү көздөй кадам таштагыла. Биз көпчүлүк немени илгерки мага окшоп издеп жүргөндөр барбы мисалы үчүн? Влиятельный же болбосо колунан келген туугандарынан, тааныштарынан, билбейм, аким губернаторлордон издеп жүргөндөр барбы ушул жерде? Плюс коюп койбулачы, мен көрөйүн. Мен мурда дайыма ошондой тарынчумун, бир туугандарыма тарынчумун, мен тарынбаган баарына тарынчумун. Мени колдоп коюшкан жок, мени жетелеп коюшкан жок. Көрсөм мен өзүм детский позицияда эле жүрдүм. Бала позициясында ким жүрөт? Тарынчактар. Анан күнөөлүү сезимдегилер. Тарынган адам сөзсүз күнөөлүү, өзүн күнөөлөгөндөй жүрөт. Потому что тарынып атасың, ойлойсуң, а тигини карап. Аны кандай? А менки эмне үчүн андай эмес? Анда значит мен өзүм не то экенмин. Атасы менен энеси ажырашып кетсе дагы өзүн күнөөлөйм. Мен не то төрөлүп калып, мен не то не вовремя болуп калып, же не такой болуп калып, ошон үчүн ата энем ажырашып кетти. Башкача айтканда любой жерден өзүн күнөөлөгөндү үйрөнүп алат дагы ошону инструмент кылып алып өзүн өзү самоуничтожение менен баштайт. Өзүн өзү күнөөлөп аткан адам сөзсүз жанакы самоуничтожение, өзүн өзү өлтүрүү процессин, механизмин запуск кылат. И мен дагы так эле ошондой болуп жүргөнмүн. Эгерде мына ушул жерде отургандар мени азыр жашынакай кийинип эле айтып атсам, силер ойлогула, бул өмүр бою конечно сага айтканга оңой, а мен болсо уйсап же болбосо от жагып айылда отурам деп. Мен деги эле так эле ошондой, силердин светиңер бар, телефонуңар бар азыр. Тоонун башында чырак менен уйсап мал баккан үй бүлөдөн болчубуз. Бирок мен жашоомду өзгөрткүм келди алтындарым. Мен дагы жанакы гламурный журналдагыдай эки жакты көрүп, бир жакшы жерлерде жүрүп саякаттагым келди. Акыйкат, просто мен чындыгымды айтып атам азыр. Мен үч уктасам түшүмө кирген эмес, психолог болуп калгымды. Таптакыр. 4-5 жыл мурун мага айтса, мен күлмөкмүн ошолду айткан кишиге. Мына ушундай кызык нерселер жашоодо болот экен. Мен психологияны 25 жашыман өзүмдүн көйгөйлөрүмдү чечиш үчүн пайдаланып келген. Бирок мен акчамды аяп наставник деген нерсени ал убакта жок дагы болчу, аз дагы болчу, бирок сатып алып кайсы бир алым жеткен курстарды окучумун. Ошол убакта Москвадан салымчы эле. Кагаз иретинде жиберчү, же болбосо мындай электронный вариант менен жиберчү. Ал убакта жок десе болчу, азыркыдай эмес болчу. Алымдын келишинче ошол тоонун башынан биринчи өзүмдүн кыялдарымды жаздым эле. Аны дагы күйөөмө көрсөтпөй катып койгом, себеби ал мени шылдыңдап күлмөк. Мен өзүм жазып бүтүп окуп өзүм тырактап күлдүм. Ушундай ат душу күлдүм. О, чолпон, сен ушундай жомокчу экенсиң. Мен үчүн ошондо жазган 25 менин кыялым мен үчүн жомок болчу. Жомок. Көрдүңөрбү? Жомок болчу. Мен дептерим катып коюп, канча бир вакыт бир жарым жылдын ар жак бир жагыга дейм. Карасам 25 өтөң аткарылыптыр. Элестеткиле?
Ненамаан уже он тутал койдыр. Мына ошондон баштап мен кандайдыр бир күч бар экенин сезе баштадым. Ошондон баштап изилденип, ошондон баштап китептерди окуп психология боюнча. Ошондон баштап мен бардык нерсеге, кыялыңда бар нерсеге жетүүгө мүмкүн экен деген түшүнүк пайда болду. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн эң биринчи жок дегенде кыялданганды үйрөнгүлө. Мына азыр мен Кудайга шүгүр Россияда жүрөм кыдырып шаарларды, Кыргызстанда жүрөм кыдырып, Европаны кыдырып келдим. Европадагы мен үчүн как будто кол жетпеген бийиктик сыяктуу болчу мен. Түшүнүгүмдө да жок экен. Азыр Кудай буюрса Америкага барып дагы профессионалдык өзүмдүн даражамды, деңгээлимди жогорулатып окуп келейин деп турамын, ниет кылып. Болбосо мен деле силер сыяктуу уйсаган эле келин болчумун. Бирок мен ушундай жакшы жашоону кааладым. Ошол жакшы жашоого баргым келди, көргүм келди, сезгим келди. Барбы ушундайлар силердин араңарда же жокпу? Мен муну менен малчы жаман деген жерим жок. Антпесе биздин арабызда айымдар бар. Силер сен бокчал палачумун, уйсаачумун эле дейсиң. Кээ бир киши малы менен эле ырахаттанып атат, а сен ушинтип айтып атасың, как будто аларды мынтип атасың дейт. Жок, мен муну менен эмнени айткым келет? Малчынын иши өтө оор жумуш. Мен ошондон кийин эт, май, сүт дегенде ушунчалык баалайм. Мына ошондон кийин малчы деген кишинин даражасын өтө бийик көрөм. Эгерде биз мисалы үчүн жумушта иштеп, субботабыз бирсени жок дегенде үйдө болсок, ладно, 7 күн иштеген күндө дагы түнкүсүн төшөктө уктасак, малчы түнү дагы эшикте малын карап турат. Мен муну менен никак бирөөнү капа кылып же болбосо минтейин деген ниетим таптакыр жок. Кээ бир адам бар малчылыктан ырахат алган, жаратылыштан ырахат алган. Ошолордун колунан мал өнүгү өсүп турган адамдар бар. Мына ушундай бар дейт, бар дейт. Вот анда силерде дагы желание бар экен, каалоо бар экен. Каалоо. Силер ойлоп атсыңар керек, конечно, сени мындай анан тигиндей, а бизди күйөөлөрүбүз түшүнбөйт же, аялыбыз түшүнбөйт дегендер дагы барбы ушул жерде? Мен дагы ошол малчылыктын жүгүн алып алып, бирок ушундай саякаттагым келет да. Саякаттаган каякта? Бокто жок мал баксам. Малды кимге таштайсың? Жолдошум мага таштайт балам экөөбүзгө. Айылга барып бирдемени сатып баягы продукт алып келиш керек да. Уйсап, сүт тартып, анда май чыгарып, майды сатып ага туз, чай, порошок, стратегический тамактарды алып келет. Суу, май, ун, туз, самын. Мына ушундай окуялар болгон. Ошончо жоопкерчиликти алып алып, мен дагы кете албай жүрөгүм сыгылып, бирок кыялым бөлөк жакта болот. Бөлөк жакта. Мына ушундай кызык нерселер болот. Бирок мен сыгылып баштаганда кантип кетем? Эң биринчи азыр силерде көңөрдө ушундай суроо бар дейт. Кантип кетем мындан? Эми жоопкерчилик турат, үй бүлөң турса, балаң турса, толтура жыйнаган малды чогултуп алсаң элден. Таштап алып кетип кала албайсың да, мен шаарга кеттим, тиги гламурный Москвага кеттим. Кантип чечем деп мен ошондо көрдүңөрбү, дагы өзүмдүн образованиемди, билимимдин тайкысынан чечишти кандай билбей аттым. Чечишти. Бирок мага жана кичинекей балам жардам берди. Анын мойнунда какой-то шишка болду. Ал шишканы биздики айылдан билбей коюшту, райцентрден билбей койду. Муну табиятын билбейбиз, бар Бишкекке бар деди. Ошон үчүн айтып атам, эненин жүрөгүндөгү чечилбеген суроону балдарыңар чечкенге аракет кыла баштайт. Силер оозуңар менен айтпай, бирок жүрөгүңөрдө сыгып аткан суроону балаңар чече баштайт. Зачастую оорусу менен.
Ошон үчүн кыялды туура түзгөндү үйрөнүш керек. Баланы кыйнабай. Мына ушундай кызык нерселер бар. Ошону менен Бишкекке келдик, операция деди. Операцияга даярдаган күнү операция болбой калды. Себеби шишкасы жумшарып калды, ал аябай катуу жарылган аткан. Анан ал айтты, биз дагы табиятын билбей атабыз муну. Биз ойлогон нерсе эмес экен. Биз операция кылбайбыз. Наблюденияда турасыңар деп койду. Ошо менен мен Бишкекте калдым. Күйөөм айылда мал жан менен калды. Экөөбүз 2 жыл ажырашып жүрдүк. Мындай ажырым жашады. Ал мени менен урушат, сен таштап кеттиң. Мен бала менен. Дагы ал тыңынан баарын өзү карагат. Көрүңөрбү кандай окуялар болот. Ошон үчүн жакшы. Ошондон кийин мен түшүндүм. Экологично түзгөндү үйрөнүш керек. Аны үчүн окуп, бияка билим салыш керек экен. Ошондон кийин түшүндүм. Ошон үчүн азыр силердин араңарда мына ар кандай диапазондогу адамдар отурат. Возрастной диапазондогу дегеним. Соответственно, кичинекей балдарыңар 12 жашка чейин балдарыңар ооруп атса, бул эненин жүрөк оорусу. Айта албаган, чече албаган жүрөк оорусун баласы чечип берип атат. Оорусу аркылуу. Түшүнүктүүбү? Мына ушундай кызык окуялар. Анан силер азыр мына башын жууп алып эле чыгып алып эле мынтип чыгып алып сонун эмелерди айтып атат десеңер, жок, кандай эмес. Мен 23 жашыман бери ошо жашоодогу көйгөйлөрдүн айынан десем болот. Ошонун айынан психологиянын артынан жүрдүм да, эмнеге мындай? Эмнеге эле жакшы жашоо жок? Эмнеге эле кыйналып атабыз? Эмнеге эле акча жетпейт? Менде дагы ошондой ой бар болчу. Көп акча табыш үчүн күнү түнү иштеш керек деп. Себеби мамам айтчу, акча табыш оор, ан үчүн каны жаныңды бериш керек деп. Көрсө мен каны жанын баарын акчага бериптир. Мен азыр балдарымдын кандай чоңойгонун билбей калдым. Конечно, мен эле бактым. Но постоянно менин оюмда балдар эмес, акча жашачу. Акча. Кантип табам? Барбы ушундай эле? Көрсө ал дагы менин билимимдин тайкысынан экен. Мына ушундай кызык нерселер. Көрсө бардык нерсенин өз учуру бар экен. Бардык нерсе жеңил оңой жетсе болот экен. А мен болсо акчамды аяп, биринчиден ал убакта наставник жок болчу, андан кийин анча мынча окуп чыкканда көчө жакында эле чыкты ал убактылар. Кенен байма-бай көчө жакында эле чыкты да, биздин убакта жок болчу. Ар кайсыдан окуп, ар кайсы жерге барып, ар кимден сурап, психолог дегенди өтө жаман көрчүмүн. Чын айтайынбы? Бир психологко баргам, күйөөмө көз урушуп алып барсак ал айткан. А конечно, күйөөң ошондой жаман турбайбы деген. Огош бетер барылдап 2 саат ыйлап акчаны төлөп анан кайра чыгып ойлогу. Психолог деген ушундай келесе турбайбы точно деп. Мендей психолог, псих дегендер барбы араңарда? Вот ошонун бирөө менмин. Мен болчумун. Көрсө классикалык психология көп нерсени көрсөтө албайт окшойт менин түшүнүгүмдө бул. Бул менин эле түшүнүгүм. Я не склоняю. Эми азыр ал кайсы заман болчу чындыгында? Азыр болсо аябай психология алдыга кадам таштады. Азыр бардык психологдор өтө байма-бай бардык жагынан өзүн өстүрүп атат. Ошон үчүн психология деген эмне? Бул өзүңөр жөнүндө элем. Конечно, өзүңөр деле үйрөнсөңөр болот. Китеп деген Кудайга шүгүр азыр. Мына китептен көпүрөөк жасаса болот. Жок дегенде китеп алып окушуңар шарт. Психология өтө терең илимдердин бири, ошондуктан психологияны түшүнгөн адам бизнесиңерди, мамилени, ден соолукту, деги эле миссия деген денселерде проблема болбойт. Баарын өзүнүн жолу менен алып кетесиңер. И тем более кыйналбай. Ошондуктан психология өтө биздин жашообузда өтө маанилүү. Мына ушундай. Суроолоруңарды бере баштасаңар болот. Суроо аркылуу мен силерге жооп берип баштаймын. Саламатчылык. Суроолоруңарды бере баштасаңар болот. Мына ушундай окуялар. Силер ойлоп оогула жөн эле мындай деп. Жок. Өзүңөр да самостоятельно иштесеңер дагы болот. В любом случае өзүңөр менен иштейсиңер. Бирок наставник же болбосо курс жакшы курс алсаңар
батырак болот дегеним го. Анан кээ бирөө айтып атат, мисалы үчүн, курс кымбат. Мен миллиондогон акчаларды төлөйм. Мына азыр мисалы үчүн Америкага барып окуп келсем, азыр жолум, окуганым бир баланча $1000 болот. Бирок мен аны ушундай с удовольствием берем, потому что мага жагат. Мен үчүн укмуш бир башкача бир сезимдер болот. Себеп дегенде адамдын мүмкүнчүлүгүн изилдеп, аны таап, азыр применениега берген мен үчүн драйв да. Мына ушундай. Ошон үчүн так. Менин эртең балама операция жасалат. Балам 1 жашта, дейт Сабырбекова. Так, суроо эмнеде? Келгиле мындай пайдалуу баарлашуу өткөзөлү. Суроо бергиле, макул бо? Эгерде туура суроону туура формировать эткенди үйрөнсөңөр, силер 50% көйгөйүңөрдү чечтиңер деп эсептей бергиле. А то и 80. Макул бо? А эртең операция болот. Вы констатируете факт. Вопрос в чем? Кантип деген суроого жооп беришибиз керекпи, дейт Нура. Нура Асанова. Кантип деген суроого жооп беришибиз керекпи? Эмне жөнүндө мен түшүнбөй атам жакшы. Так, кантип деген 7 жаштагы балам аллергия. Кызым плоскостопия болуп оорушат. Эмнеден? Аллергия деген бул чисто силердики. Ошону менен иштеш керек. Кайсы бир убакта кандайдыр бир момент болгон. Аллергия деген эмне? Аллергия деген кайсы бир убакта коркунуч жаралган. Страх. Аллергия. Аллергия обычно сезонный, туда-сюда, тамактан, кызылдан, көктөн, жашылдан деп бөлүнөт, э? Чаңдан, анан полициядан. Именно ошол учурда кайсы бир ситуация болгон, что резко коркуп кеткен учур болгон. Ошол моментке байланышкан сезон, пыльца, гүл, цвет, картина, звук, запах бары ошону триггердетип силерге аллергияны чакыра берет. Ошол ситуация менен иштеп чыгыш керек. Проработать нужно. Что вызывает аллергию? Бул көбүрөөк нерсе, но бир жолу проработать кылсаңар, андан уже кутуласыңар. Аллергия на самом деле жок, ал страх. Защитная реакция механизма на что-то. Кайсы бир учурда страх болуп кеткен, вот ошол страх чыгарып ийиш керек. Түшүнүктү? Плоскостопия. Обычно плоскостопия болгон кишиде еще тишинде да проблема болот. Плоскостопия деген эмне? Алдагы силерге байланыштуу. Кайсы жака баргыңар келбей атат, басыңар келбей атат. Так. Азыр мен ошондоймун, акчаны кантип табам, жумушту кайдан табам деп башым ооруйт, дейт. Жолдошум иште деп кыйнайт, колумда 2 кичинекей балам бар, кесибим мугалим, бирок мугалим болуп иштегим келбейт. Мага жумуш таап, иштеш акча табыш абдан оор болуп жатат. Өзүңөрдү тапкыла, эң биринчи өзүңөрдү тапкыла. Азыр курсту мына бүгүн 17 000, эртең 20 000 болот. Бул курс идеальный курс. Менде окуп аткандар азыр кайра-кайра окуп атышат. Кептин баары ушул жерден башталат негизи. Болгону бир разбордун баасына 1 ай окуйсуз, 1 ай ачык болот еще. Ушундай сильный те ичи менен иштейбиз. Еще бул курста дагы дополнительный методика берилет. Мен силерге толтура берейин деп атам, бирок жетишпей каласыңар. Силер ушуну дагы жакшы окуп чыксаңар, силерде сразу акчаңар пайда болот, мамиле өзгөрөт. Силердин астыңардагы мүмкүнчүлүктүн баары өзү ачыла баштайт. Биз өзүбүздүн психологиядагы өзүбүздүн капачылыктар менен акчага жолубузду, жол деген эмне, келип аткан акчаны дагы кабыл албай калабыз. Дейбиз да, эго отурчу мен таарынып бүтөйүн, же болбосо күнөөлүү өзүмдү сезип бүтөйүн, анан андан кийин 105-ке чыкканда сени карайын дейбиз. Так ушундай мындайча айтканда кыргызчадан кыргызчага көрсөткөн. Мамиле дагы ошон үчүн жок болот. Капачылыктын баары ошондон болот. Бул болбогон эле кичинекей таарыныштан, көрдүңөрбү, биз кандай дүйнө жүзүнө саякат менен ырахаттанып таап отурган акчадан баш тартабыз. Бул өтө кызык механизм. Өтө кызык механизм. Азыр көп айтат, таарыныш менен акчанын эмне байланышы бар деп. Түздөн түз байланышы бар. Түздөн түз. Прямой. Окуп баштаганда көрөсүң аны. Мүмкүнчүлүктөр толтура ачылат.
күнде мүмкүнчүлүктөр бар. Бизде флешкада жазылган, бул жерде чип дейбизби, флешка дейбизби, запись бар да. Бизде тиги атадан апанын курсагына түшкөн секундтан баштап бүт запись кылганбыз. Бул жерде записьтер бар. Вот ошол записьтер менен эле жашап келатабыз. Биз ошон үчүн мүмкүнчүлүктөрдү көрбөй атпайбызбы? Расширение кылыш керек, ошону ачыш керек. Мындай да силер мисалы үчүн школго барасыңар, үйгө келесиңер, школго барасыңар, үйгө келесиңер, школго барасыңар, үйгө келесиңер. Силер дүкөн каякта экенин да билбейсиңер. Туурабы? А бир күнү балдарды ээрчип барып дүкөнгө бардыңар дагы жерден жвачка, конфет, санфет сатып жедиңер. Анан үчүнчү силерде запись болду. Оо, бул жакта дагы дүкөн бар экен. Какой то радость бар экен аякта. Эми силердики мисалы үчүн үй школ дүкөн ушундай уже маршрут боло баштады. Но андан башка эчтеке жок болуп атпайбы. Вот ошону салыш керек, расширение кылыш керек, бияка жазыш керек. Биз даже көрүп турган возможности, келип турган акчаны дагы көрбөйт экенбиз. Почему? Жана компьютерде флешка бар да? Флешка. Элементарная флешка, да? Флешканы кээ бир компьютерге салсаң дейт, не читает. Эррор. 404 дейт. Болгонбу? Не читает дейт. Так ошондой бизге акча астыбызга келип турса дагы биякта бизде маалыматтын же болбосо түшүнүктүн азынан не читаем. Не читаем. Түшүндүрө алдыңбы силерге? Анан күйөөнү дагы так ошондой тандайсыңар. Бул жердеги эле флешкадагы записьте болгон эркектердин ичинен. Башка жакшыны көрбөйсүңөр, анткени не читаете. Он рядом, но вы не читаете. Нету про него записи. И только силер читайте этип жазып алган зачастую. Капа болгон эркектерди тарта баштайбыз, анткени биз ал жөнүндө көргөнбүз, укканбыз. Соответственно, только ошондой кишини тартып анан тааныша баштайбыз. Түшүндүрө алдымбы? Күйөөм арак ичсе эмнени өздөштүрө албай жатам. Эми күйөө арак ичкен учурда эң биринчи биз баарыбыз бири бирибизге дарыгербиз. Мына элестеткиле. Аялы, күйөөсү, үч баласы, бешөө бир семья дегиле. Вот бешөөнүнчү бири бири аркылуу өтө турган темалары окшош. Ошон үчүн Алла Таалам айтат, силердин параграфыңар 132-чи, 5-чи теманы өздөштүрө албай атасыңар. Бешөөңөрдү ушул теманы өздөштүргөнү чогултуп койду. Бири бириңер аркылуу өздөштүрө бергиле. Аял күйөөсү дагы бири бирине дарыгерлер. Ошон үчүн жанагы браки совершаются на небесах, нике гайып дегендин окуясы ошондо. Экөөң бири бириң аркылуу дарыланасыңар. Эмнеге андай күйөөнү тартасыңар? Эң биринчи менин практикамда болгон окуяларда биз талдоо жасаганда аялдар өздөрү мен кыйынмын, мен маанилүүмүн дегенди көрсөтүш үчүн ошондой эркекти жашоосуна тартат экен. Бул менин практикама айтып атам. Сиздики кичинен башкача болушу ыктымал. Сиздин кайсы бөлүгүңүз андай адамды тартты, вот ошону менен иштеш керек. Флешкаңыздагы кайсы запись ошону таап деди. Вот ошо жак менен иштеш керек. Түшүнүктүүбү? Так, оң кол эмне себептен ооруйт? Ийним жүк көтөргөндөн ооруйт. Кылыч. Жүк. Ата менен мамиле кандай? Жапаров, Кылыч. Атаңыз менен мамилеңиз кандай? Атаңыз кайда? Ошо жөнүндө жазсаңыз мен сизге анан айтайын. Эже жыныс энергия боюнча айтып берсеңиз дейт. Жыныс энергия боюнча. Так. Максат кантип ишке ашат дегендей дейт. Максат кандай ишке ашат? Карала. Мындай да биз көпчүлүк учурда ойлонгонду дагы билбейбиз. Ойлонсок жалаң биздин өзүбүздүн тажрыйба алган тиги артта болгон окуялар. Көчө мурдагы аркы күнү. Башкача айтканда. Вот
ошол убакта көргөн алган тажрыйбабыз жөнүндө эле ойлоно беребиз. Биз тиякты көздөй эмес, биз тиякта жүрөбүз. Өтүп кеткен өтмүшүбүздө. Мына чатак ушунда болот. Айтан көрүп баяны э дегенде ме десем болмок, баяны тигиндей кылганда минсем болмок. Көрүңөрбү? Бизде постоянно 2-3 адам жүрөт ичибизде. Постоянно өзүбүз менен өзүбүз урушуп эле ошол менен жашоону өткөзүп атабыз. Мен дагы ошончумун, мен эле кыйын экен деп атасыңар. Жок, мен деле силердей эле болчумун. Постоянно өтүп кеткен окуяны биз 100 жолу ошону ала салдырабыз. Андан ары элдер бир эле сөз айтса, биз калганын өзүбүз аягын улап коебуз. Өзүбүздүн түшүнүгүбүз менен ага биздин да күнөбүз жок чын айтыш керек. Но биз өзүбүздүн жанагы флешкага жазылган тажрыйбабыздан калганын өзүбүз догоняем. А, тигинтип айтты. Значит, минтейин деген турбайбы? Анан тигинткен турбайбы? Анан баланча болгон турбайбы деп биз өзүбүз ойлоп таба баштайбыз башка киши үчүн. Силер качан ошону ойлоп таба баштаганда силердин реалдуулукта ошонун баары пайда боло баштайт. Түшүнүктүбү? Биз азыр жалган дүйнөдө жашап атабыз. Акыйкатпы? Муну мен ойлоп тапкан жокмун. Жалган дүйнө чын дүйнө дегенди айтып угуп жүрөсүңөр, э? Биз азыр жалган дүйнөдөбүз. Любой иллюзияны реалдуулукка чыгарууга мүмкүнчүлүк бар. Мына мен ошону изилдеп келатам азыр. Терең. Бирок ошол иллюзия бул жерде барбы силерде вопрос? Бул жерде жалаң капачылык, кайгы, уруш, талаш качандыр бир убакта болгон нерсени көтөрүп алып эле мен билем ошондой эле болот деп кайра-кайра ошону эле воспроизводим. Кайра-кайра эле ошону реалдуулукка чыгарып атабыз. Анан еще бизде тесонун тема бар, балдарды тарбияламай деген. Аятта айтылган балаңды тарбияласаң 18 жыл астыны кара деген. Ошондой кылып ошол алайыкта 18ге чыкканда ошондон ары шар жүрүп кетсин деген. А биз эмне кылып атабыз? Биз өзүбүз төрөлүп ата энебизден алган тияктагы 25 жыл артта. Ал ата энебиз дагы нары жакта 100 жыл мурун ата энесинен ал 100 деген утуп жылдан бери 60 жыл мурун макул 80 жыл. Ал ата энеси андан 40-50 жыл мурун. Биз каяка алып барып атабыз? Биз дагы ошонун продуктусубуз, ошон үчүн астыга кете албай, акча таба албай, миссиябыз каякта айланып кетейин айтып койгулачы ой предназначение деп ар кимге барып атабыз. Миссия предназначенияны өзүңөрдүн ичиңерде талант дегендин бар. Ар бир адамда талант бар. Вот ушундай аалам идеальный, уникалдуу, идеалдуу, что бир да адамды Алла Таалам жөн эле мындай жаратып койгон эмес. Бирок биз өзүбүздүн идеалдуулукту, уникалдуулукту эмес биз да үйрөткөн эмес. Биз туура майды жасап атабыз, туура май. Ай, баланчанын баласы, баланчага же кызы мынча болуп, анан мынтип байып кетти. Кокуй татырактаган бойдон бир айыл ошо жака кетти. Кокуй баары Америкага барып трак айдап атат, кокуй ошо жака жетиш керек. Же болбосо кокуй баарыбыз дурдойго чыгыш керек. Биз туура май болуп атат, коллективное сознание деген ошо. Бирөө айтканда мени баары жасап атат. А биз өзүбүздүн уникалдуулук каякта дегенде унутуп калдык. Мына ошондон анан жашообузда көйгөй пайда болуп атат. Себеп дегенде биздин өзүбүздүн ыйманыбыз дейбизби, душабыз дейбизби, жан дүйнөбүз дейбизби, өзүнүн жолун басканы келген. Биз өзүнүн жолун бастырбай ар кимки бастырса ал анан бизди бетке чапкылап атпайбы? Тиягыбыздан оорутуп, биягыбыздан оорутуп, бирөө менен мушташтырып, банкрот кылып, түшүнүп атасыңарбы? Бул биздики эмес деп атат. Биз анын белгиси кандай түшүнсөк ошондой түшүнүп атабыз.
Ошон үчүн биринчи өзүңөргө кадам таштаганды үйрөнүш керек. Бардык нерсе биздин өзүбүздө заложено, биздин ичибизде. Биз сырттан издеп куруп атабыз, дордойдон, трактан, брактан. Же болбосо влиятельный туугандан, же болбосо дагы правительстводон, ушул сыяктуу акчадан издеп атабыз. Бардык нерсе бизде, акчаны дагы биз тартабыз. Азыркы силер алып аткан акча, акчанын көлөмү десем дагы туура болот. Бул силердин өзүңөргө койгон бааңа силерге работодатель төлөп аткан жери жок, силердин өзүңөрдүн бааңар ошо. Бааңар кандай экен? Жагып атабы өзүңө? Муну силер баалагансыңар. Мына ушул түшүнүктөрдү акылыңарга киргизип, бааңарды көтөрүш үчүн окуп үйрөнүп алгыла деп атам. Болгон эле ошол. Китеп аркылуу окусаңар болот. Мисалы үчүн кээ айтып атат эсен курсуңу. 20,000 кымбат курс эмес, силер кымбат курсту көрө элексиңер. 580,000 төлөгөндө анан ойлойсуңар, ушул балл отурбайбы деп. Но зато деңгээлиңер өсөт. Эч качан бир нерсени бекер алам дебегиле. Азыр окуп түшүнгөндөн кийинчи өзүңөр чуркап барып төлөп каласыңар. Ал анда бүт энергиядан турат. Любой нерсенин баасы бар. Любой нерсени. Бекер алам дегениңер менен тияктан тиякты кыркып коюп каналды. Бул бекер алган жакшы көрөт. Бүт Кыргызстанды айланып жүрүп, бекер алса рахаттанат. Бербеги эле акча деп коюп. Кыргызстандан кыргызчага отургондо. Анан эң чоң силерди акчаңардан ажыраткан эмне экенин айтайынбы? Алар силерге акчаны постоянно берип турат. Бирок силер силерге берген акчаны же карызга берип ийесиңер, же кошумчага, же башка кишиге сарптайсыңар. Азыр эгерде өзүңөр түрүп лентаңарды карасаңар, силерге акча келген кайсы бир учурда. Жакшы акча келген. Бирок силер аны ар кайсы тыгынчыкты тыгып өзүңөргө сарптаган эмессиңер. Анан айтып атат, бул сабакты түшүнө элек экен. Бул кичинекей экен. Акчаны токтотуп тургула. Чоңойуш керек. Жоопкерчиликти өзүңөрдүн жагымдуу бай жашоого өзүңөрдүн жоопкерчиликти алыш керек. Мына ошол күндөн баштап силердин акчаңар келе баштайт. Да бул как-то интересно звучит, кейси, наверное, думаем. Но как работает, так работает. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн эң биринчи өзүңөргө ичиңерди өткөзбөй сүйүүңөр менен жок дегенде бир байпакты скидкасы жок алып берип көргүлө. Ошондон баштагыла. Өзүңөрдү сыйлоо ошондон башталат. Дене бизге аманатка берилген да, анан биз дене жөнүндө вообще эле денеге караганда батинкеңерди аябай таза тарапка менен сүрүп жуйсуңар. Карап чийилип калбасын деп. А денеңер жөн эле карабай эле уруп кетип атпайбызбы? А дене акчаны бизге дене таап берет. Дене, колдорубуз, буттарыбыз живой организм бул. Но биз аны почему-то учетко албай коюп атабыз. Түшүнүктү? Так. Ай, толтура суроо болуп кетиптир. Улы жагынан баштай берейин. Так. Азыр результаттар менен бөлүшкүм келет. Ыраазымын, ден соолукка алайын дейт Садыкова. Окуп атасызбы? Окумай окуп аткан студенттер. Бир жыл мурун Гүлдүн ретриттен таасир алгам дейт. Сонун ийгилик. Эмне эле кечке күйөөмө кетким келе берет дейт. Значит, жакпайт. Так, эже жооп бериңизчи, медицина жазган дарылар кызыма таасир кылбады, ночной энергиге. Может, психика жактан не то болуп жатабы деп жооп бериңизчи дейт. Только психикада. Ай, да, 30-42. Былтыр бир айымда
ушундай балдар ушундай болгон, бир жаз мурдан кийин баары айыккан. Мен постоянно айтам го, медицина бул симптом менен иштейт, причина менен эмес. Причина деген себеп, биринчи себеп бул ооручу жөн эле туруп эле тарс деп чыгып калбайт, как ни странно. Ооруга чейин силердин жүрөгүңөр ичин ооруган. Жүрөгүңөр сыгылып атат, сыгылып атат, сыгылып атат. Эми үй бүлөдө көбүнчө аял күйөөсүнүн бири бирине болгон проблемасы. Көпчүлүк учурда бул банальный ситуация 85-90%. Калган 10% плюс минус ар кайсы бир тууган аны муну жөнүндө болушу. А так үй бүлөсү бар, аял күйөөсү барларда аял күйөөсүнүн темасы. Соответственно, ошол ортоңордогу чечилбеген суроодо силер сыгылып же айта албайсыңар, айтсаңар уруп коюшу мүмкүн. Же кетип калышы мүмкүн. Же ушул сыяктуу коркунучтун негизинде силер ошол жүрөк ооруну көтөрүп жүрө бересиңер, жүрө бересиңер, ал жүрөк оору реально жүрөгүңөрдү тим эле. Стиральный машинада сыгат, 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 мына ошол учурда анан балаңар өзүн алат. Силердин вниманияңар тиякта болуп атпайбы? Күйөөңөрдө балким. Тух-тух-тух-тух болуп атат ичиңерде, э? Но настолько больно, вы понимаете, что жүрөгүңөр өлүп барат. Вот ошо өлүп баратканда балаңар энурез болуп, өзүнө вниманиясын бөлдүрүп атат. Силер балаңар ооруп калганда, тигил проблемадан чыгып кетип, балаңардын сийгенин карап калып атасыңар. Көрдүңөрбү балаңар кандай служить этип берет? Айтып атат, апам дагы ушундай 2 күн ойлонгондо өлүп калышы ыктымал. Бала кванттык бөлүкчө деген мына ошондой сезет. Бала сразу ошону сезип, кой апама жардам бербесем өлүп калат, ал өлүп калса мен да өлүп калам деп түшүнөт. Соответственно, сийгектеп баштап атат. Сийгектеп баштаганда сен тиги проблемаңды унутуп калдың күйөөнү. Анткени биякта горит. Ошону менен сенин жүрөгүңдү сыгып аткан нерседен алаксытып, балаң тиякта алып турат азыр. Түшүнүктүбү? Түшүндүрө алдымбы сага Айда? Айда эле алда. Айда. Бардык ооруп так ошондой чыгат. Силерде кандайдыр бир чече албаган сурооңор башталганда оору силерди тияка алып кетет. Анткени өлүп баратасыңар, чече албайсыңар. Күйөөңөргө айтсаңар еще дагы токмоктоп коюшу мүмкүн, кетип калышы мүмкүн, сөгүп салышы мүмкүн, уруп салышы мүмкүн. Же болбосо статусуңар позволять этпейт, кайнене кайнатага айта албайсыңар, чогуу жашап атасыңар, же болбосо ушул сыяктуу окуялар. Чече албаган суроо. Вот ошону чечиш керек. Чечериңер менен энурез кетет. Блин, мен го дейт бирөө. Эме өйдөдөн ылдый алып атам келе элем, ылдый дагы айтышымчу. Кайра өйдө кетпейм. Так, ата мечет күндө кантип токтосо болот? Нуржан, карагыла, силер кызысыңар. Силер атаңарга эч нерсе мындай кыла албайсыңар. Силер өзүңөрдүн жашооңорду карагыла. Түшүнүңөрбү? Биздин жашообузда эмне үчүн ошондой аталарыбыз кээде апабызды уруп, же болбосо бизге ушундай бир терс кандай десем терс мүнөз, же болбосо терс жүрүш турушу менен бизге эмне үчүн көрүнүшөт? Бизге сабак өтүп атат алар. Түшүнүп атасыңар. Анан атамды апамды оңдой десем элге жаккандай жок, ал өзү билет кандай жолду, эмне жол менен келгенин. Бизде эң чатак жери ар кимдин границасына кирип алып, анан чалма кейде жармадай чалганыбызга болуп атат. Такыр бирөөнүн границасына кирүүгө болбойт. Айрыкча ата эненикине. Ата эне кандай так ошондой. Себеби алардын ыйманына именно ошол жолду басып өткөнү келген. Болду, ошол тажрыйбаны алганы келген. И по сути сен дагы ошого макул болуп келгенсиң чындап эле. Сенин ыйманыңда ушундай тажрыйба алгым келет деп. Как только алардын тагдырына силер чейленишип кантип жардам берем дегенде силерде проблемалар башталат жашооңордо. Ошон үчүн ата эненин тагдырына кирбегиле. Силер анын тагдырына кирбей алар чоң өздөрү чечет. Мейли ичип атабы, значит ал өзү ошондой чечти. Болду. Как только андан чыгасыңар, атаңардын да проблемасы чечиле баштайт. Канчалык кире баштайсыңар, ал усугубуляция эте баштайт. Түйүн катуу тартыла баштайт, түйүндөр көбөйө баштайт. Как только оставите, алар өзү чечиле баштайт.
Onun için taşıdım. Miyom hem neden bulut? Miyom ha bürünü götürüp çürüsün var. Bu biriminle kim tam? Miyom ha degen oşu. Но кем, это надо посмотреть. Это разбор или оқудан көрінеді. Тарныш, көпшілік үшірді, тарныш деген емді, тарныш деген жөнлі. Мен тарын отам емес, да, сілер конкретный бір өні тарынасын. Ақиқат бұл? Ақиқат. Ал жерде кеші тұрады. Жанақы, набизынық воду возят деген сөзді ұққансың арай. Тарынған межеменен әйелдер су ташиды. Сіздер тарын шыңарды біреуге ұшынтпейді, антпейді дегенде ошол кеше сіздерді пайдаланады, байқадыңар білем? Вот ошол мақалдың мәнісі ошондо. Сіздер қашан мен минтип, баран деген тип дегенде, бақшым сен көріп тұрсың деп тұрып, сіздерді пайдаланады. Вы мало того обижены, еще вас использовали. И сіздер ошондо өзіңөрді как обостренный, өтө жаман авалда сезесіңер. Силерді қолдығын орнына, андан кейін ал уже силердің үстіңөрден власть имеет, потому что вы сказали, она знает все про вас и начинает на вас возить воду. И мало того, силерді яқта тарын отырасыңыр, еще и силерді использовали. Өте жағымсыз чувство, потому что мен өзім өткен үшін. Түсіндіңдер ме? Ал тарынған кеші, от, именно миома ол ашты. Миома деген емне? Эх, мен ұнтып қалбас үшін сені пастайына көтеріп тұрушын керек дейіз. Біз тарынған кешіні көтеріп жүреміз, ұшында елестетті. Тарынған кешіні көтеріп алып жүреміз. Туалетке де көтеріп кіреміз. Суға дағы, саунаға дағы, білбейм, баняға дағы. Тамақ іштейді де көтеріп, аның үшін тамақ ішеміз. Сіздер ойлы ол да жөнілікенді. Энергетический мир де ошондой. Чын дүйнеде. Просто біз физически көзімен аны көре албайбыз. Но на самом деле ошондой. Азыр біреуле сұрау берді тияқтан. Оң иініңіз неге шалдайып түшіп жатыр? Так, вопрос, кімге оң иініңізді көтеріп жүресіз? Атаңызға тарынып, ана көтеріп жүрген жоқсыз ба? Чисто случайно атаңызды. А реально бұл сілердің физически мирде естественно алып весіменен отыр. Тамақты көп жегендер, сілер кім үшін жеп атасыз деп ойлап отырсыңдар? Өзіңіз үшін бе? Так, надо спросить, за кого я еще ем? Кімді көтеріп жүрем? Деген сұрақ берген тура болды. Так, андан ары кеттік. Кеше мен қайын жұрт менен еш келіше албай, емне мен іштесем болады. Оқыш керек Гүлнұра. Бір сұрақ менен бұл жерден жауап бере албаймын. Мына азыр перезагрузкага киргиле бүт проблемалар чечилет кайын журт менен. Кайын журт менен эң оңой чечиле турган суроо ушул. Түшүнүктүбү? Ал жерде ролдор жатат. Вот азыр ролдор менен иштейсиңер деп атам. Окуудан. Бир эле сөз болсо, моун жазсаң эле бүттү десем, жооп берет элем. Бирок ал жерде көп нерсе жатат, көп слой катмар жатат. Ошонун баары менен перезагрузкада бир эле иштеп чыгабыз. Инсульт жана инфаркттын психосоматикасы кандай болот? Инсульт менен инфаркт бул жүрөңөрдө чечилбеген суроо. Мына элестеткиле, силердин жашооңордо кандайдыр бир ситуация келди. Силер ошону постоянно жүрөңөрдө көтөрүп турасыңар. Чече да албайсыңар. Түшүндүңөрбү? Мына ошондо инсульт инфаркт болот. Қайсы бір себептер менен чече албайсың араны. Инфаркт инсульт самонаказание на самом деле. Қайсы бір жасаған іштерің керек үшін. Так, Аида, аха, Аида. Айбай, вообще вот дейді, шындап дейді, Адина. Так. Шоп ұнайым, мен сізге разымын. Қанша бір көп өзгерулер болып жатады, дағы болса көп нәрсені үйреніп келем. Сіздің еңбегіңізге тазинде. Чоң рахмат, балағаныңарға чоң рахмат. Давлениенің көтеріліп кетіші тоже ошондон эле. Именно давлениеден анан инсульт инфаркт болот. Билбейсиңер. Давление деген эмне? Мээңерде жүрөгүңөрдө кайсы бир суроо чечилбей атат? Күйөөңөр менен, балдарыңар менен, келиниңер менен деген сыяктуу. Жок болуп атат чечими.
Ошол убакта давление көтөрүлөт. Сыраны чечпей эле кайра кайра өзүңөрдү накручивайте. Анан давление көтөрүлүп атат. Ошондой. Ошон үчүн суроону чечиш керек. Чечилбеген суроо жок. Но силер ошонту ойлоп атасыңар. Бул чечилбеген суроо деп ойлоп атасыңар. Соответственно, наказывайте себя. Так, саламатсызбы? Высокомериден кантип арылса болот? Высокомерие деген эмне? Каяктан үйрөнөбүз? Бүт бардык нерсе биздики 7 жашка чейин уже биздин программага кирип бүтөт. Биз ойлойбуз, кичинекей балдар эмне бок билмек беле дейбиз. Бала 2 жашка чейин ата менен эненин бири бирине болгон мамилесин окуп бүтүп эшигин бекитет экен. 5 жашка чейин практически даже 7 деп көрүүгө айтып атам. 5 жашка чейин калган программанын баарын жазып бүтөт. 70% жашоосунда. 70 түшүнүңөрбү? Анан силер ойлогула 5 жашка чейин бала эмне бок билмек беле деп. Как раз боктун баарын чогултуп бекитип алып анан калган жашообузда бизде паспортто эле жашообуз өсө берет. А калганын ошол уш 5 жаштайга чейин чогултуп алган эле программаларыбыздын варианттары менен эле жашай беребиз. Тарынычтын варианттары бар бизде. Күнөлүү сезимдин варианттары толтура. Ушул сыяктуу. Түшүнүңөрбү? Только ошол эле биздеги болгон база менен эле андан ары ошол улам бир жерин өстүрүп алып эле анан ошону менен жашай беребиз. Түшүнүңөрбү? Высокомерие ата энеге таарынычтан келип чыгат. Эмне деген? Эх, ыйкум. Эй, редискалар. Редиска деген эмне жана мен джентльмен удачи так деп айтатам. Неле эмне деп айтат эле? Нехороший человек. Нехороший человектер мои родители. Мен адам болдум, көрдүңөрбү деген сөз. Вот ошол жак менен иштеш керек. Как раз биз аны перезагрузкада окуп чыгабыз. Перезагрузка 2.0. Высокомерие кимге болот? Только ата энеге. Биз дүйнөнү ата эне аркылуу тааныйбыз. Силер энеңердин курсагынан түшкөндө биринчи көргөн ким? Апаң. Апаңардан эң кимди көрөсүңөр? Атаңарды. Вот биздин бүт мировоззрение ата менен апага прям бүтө ошолор аркылуу тааныйбыз. Ошон үчүн айтып атасыңар, ата апа, менин киши болбойт, баланчаныңызды карачы дедиңер эле, мен киши болдум. Көтүрбула деген сөз. Түшүндүрдүмбү, акбарчын? Так. Оңой эле арылса болот. Осознанно арылса болот. Ойду кантип токтотуу керек дейт. Ойду токтотуу менен иштеш керек ал жерде. Эмне үчүн ой чаржайт монтип ар кайсын ойлоп атасыңар? Потому что максат жок. Эң биринчи. Максат жокту ар кайсын ойлойсуң. Тигини көрүп муну ойлойсуң, муну көрүп тигини ойлойсуң. Так, саламатсызбы эже? Неге менде дайым эле треугольник отношения боло берет дейт. Ал сизден сураш керек да. Треугольник отношения кайсы убакта болот? Непризнанный родто адам болгондо. Так, девочка экен мынакей, Назе. У вас эжелериңер бар. Непризнанный. Вот ошо эжелериңер треугольник менен келет. Мен бияктамын. Так. Так, Кутмангеч, чопонайым, сени бат-бат. Так, азыр телеграмды бирок окуп коюлчу. Сени пат-пат көрүп сабагыңды марафонуңду угуп турбасам шакыйна болом го дейт. Сени аттуш сүйөм го дейт Шарипа эже. Рахмат Шарипа эже, мен да сизди сүйөмүн. Мына бул айымдан Шарипа айымдан пример алсаңыздар болот. Мына Москвада иштейт, менден угуп эже. Ошого карабай 2 жылдан бери менден окуп жүрөт. Көз өтө көп салгылаштык. Сен мындайсың, сен тындайсың, сенден мондай мындай болуп атат, меники тигиндей болуп атат деп. Но факт имеет место быть, анын жашоосунда акчасы көбөйдү, азыр башка эми таптакыр. Да, бул сопротивление мени менен эмес, өзү менен, бирок жеңип окуп иштеп атат. Айткан жок, мен 70-80 чектим, болду, мен мага окуунун кереги жок деген жок. Ал айтып атат,
булмага керек экен. Мен настыга кетип бараткан тукумум үчүн керек экен деп түшүнүп менен келип, азыр окуп мындай результаттар бар. Ошон үчүн биз мындай деп ойлоп атпайбызбы? Мен баягы жылы бир сабак окугам деп атабыз. Биринчи дүйнөгө рух келген алтындарым. Рухка тамак бербей туруп, анан сиз биз денени эле тамактандырып атабыз. Анан рух капа болот бой. Анан баягы жылы берген тамагыңа рухка эмне болот? Ошон үчүн биз жагдай болуп атабыз, ошон үчүн биз миссияны таппай атабыз, ошон үчүн ортосту таппай атабыз деген окуя. Так. Бир жака барып иштеп келейин десем, жүрөгүм сыгылып, эч нерседен коркуп турам. Эмнеге мындай болот? Барыш керек просто. Кызымдын манжаларын тырмагымдын үстүнөн витилиго пайда болду. Кандай кадам жасайын? Билбейм, аны деген нускайм. Аны караш керек. Кайсы моментте ошол витилиго пайда болду? Анын себеби болот. Бардык нерсенин түбүндө себеп жатат. Түшүнүңөрбү? Ошол себептен кийин анан оору чыгат. Ошол себепти чечпей койгондон кийин. Ошол себепти чечкенде анан бул жердеги анан жарайгат. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн себеп ар кандай ситуацияда пайда болот. Вот ошол кайсы ситуация экен, аны разборда карайбыз. Жол болсо азыр обучение кылсаңар, өзүңөр таап алып, өзүңөр иштешиңер мүмкүн. Мына мендей окугандар азыр өздөрүн карап, бул жерде мындай болуптур. Мындай мага сигнал келгенде белгини көрбөй калыптырмын деп уже түшүнүк менен карашат. Так. Мурда позитивный эле оорсунолордон кийин эч нерсе ойлобой калдым, жасагым да келбей калды, кантсем болот? Окуш керек. Мына көпчүлүк учурда аял алганга чейин башка бала эле, күйөөгө тийгенче деген көрүңөрбү? Ошол убакта силер чуть-чуть өзүңөр болчусуңар. Кача 50%. Өзүңөр накта өзүңөр болчусуңар. Анан биз күйөөгө тийгенден кийин эмне болуп атат? Нормативдерге түшүп калып атабыз. Өзүбүздүн янып төлөп депсеп өзүбүздү унутуп калып атабыз. Мына ошол учурда анан чатак башталып атат, ооруң ар чыгып атат, баары чыгып атат. Эмне үчүн оору? Өзүңөргө эркиндик алып бериш үчүн эле, өзүңөр жөнүндө кандайдыр бир маалыматты айтыш үчүн эле келет. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн эмне себептен андай состояния түшүп калдыңар, ошону разобрать нужно. Саламатсызбы? Үй бүлө менен башка өлкөгө кеткенбиз, жумушубуз жүрбөй жатат, акчабыз түгөнүп, кыздар менен үйдө отурам, кичинекей мыйлагыраак оюм оңго бөлүнүп жатат, көп ойлонуп жатып, күйөөмө кандай жардам берем? Карыздар да көбөйө баштады дейт. Биз ойлойбуз, башка мамлекетке барсак эле акча таап кетебиз деп. Биринчи бияк менен дружить этиш керек. Мамлекет деген кандай десем, мамлекет сооңорду чечпейт. Биринчи сурооңорду, ошон үчүн өзүңөргө кадам таштагыла, жок дегенде китеп окугула. Менин ютубта акысыз сабактарым бар, ошону окуп өзүңөрдү түшүнө баштагыла. Өзүңөрдү түшүнгүлө. Кичинекейиңер эмне үчүн ыйлап? Потому что силер өзүңөрдү неспокойный. Өзүңөр тынчтанмайынча эчтеке жок. Силерди жараткан кудай силерди ырыскысыз калтырбайт. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн успокойтесь биринчи. Келинимди кабыл ал байтам дейбе эмне дейт аягым? Келинимди кантип кабыл алам? Өзүңүздү кабыл алыңыз биринчи, келиңизден биринчи. Түшүнүңөрбү? Келинимди кабыл алып айтам деген силерде кайсы бир капачылык бар, возможно келин болуп келгенде силерди кичине кутулап койгон, соответственно ошол сиздин жөнүңүздө калган, же болбосо ушул сыяктуу келин менен байланышкан окуя бар, ошону чечип чыгыш керек. Так, саламатсызбы? Сол яичникти кесип алам, яичник кичирейип кеткен дейт. Ал эмнеден? Яичник деген эмне? Яичник деген бул тукумду улантпайм деген сөз. Эмне себептен экенин аны караш керек. Эже, мен вообще элге аралашып сүйлөшүп кете албайм. Асындарым болобу, классташтар болобу деги эле элге келген келиндерге кошула албай, сүйлөшө албайм. Эми азыр көпчүлүктүн проблемасы проявление, башкача айтканда өзүбүздү өзүбүз көрсөтпөйбүз. Сүйлөбөйм деген эмне деген сөз? Кичинекей бала чакта ата энеңер сүйлөбө, оозуңду бас, кыйкырба деп кайсы бир приказдарды берип койгон, азыр силер ошону эле аткарып атасыңар. Ошол приказдардан осознанно чыгыш керек. Мен азыр чоңойдум,
ал убакта кичинекей болчумун, балким кайсы бир нерсени туура эмес жасаганда ошентип айткан чыгар деп осознанность менен ал программадан чыгыш керек, проработка кылыш керек. Вот азыр перезагрузка 2.0го кире алсаңыз желательно кириңиз, потому что именно ошол биздин горловой чакра дейбиз, биздин самореализацияга жол берген бул биздин горловой чакра. Ошон үчүн жана сүйлөй албайтам, ырдай албайтам, тост айта албайм дегениңер ушул жерде. Ушул жерде кадимкидей энергияны бекитет. Ата энеңер жанагы ыйлап же болбосо бир нерсе кылып атканда жап оозуңду дегенде приказ ушул жерге сакталат дагы, силер андан ары карай өзүңөрдү проявлениени токтотосуңар. Мына ошону ачыш керек. Качан, кайсы убакта силерге андай приказ келгенин ошону чечиш керек. Ата энелер, урматтуу ата энелер, балдарыңар менен өтө аккуратно, хорошо, айрыкча 5 жашка чейин, 7 жашка чейин сүйүү мээрим менен мамиле кылгыла. Балдар, өзүңөргө келип силерге кат кабар жазган эмес да мен төрө деп, биз өзүбүз каалап төрөгөнбүз. Вот ошону түшүнүшүңөр керек. Баланы төрөп алып сабап издеваться эткен бул силердин детский травмаңар, өзүңөрдүн вот ошол травмалар менен иштеп чыгыш керек. Ошол травмалардан чыккандан кийин анан силер бирдеме кыласыңар. Силердин балдарыңар силердин жанагындай боксерский грушаңар эмес, ал мусорный чака эмес. Озуңардан карап кирип агыт чыгып бардык нерсени айта берген балаңар мусорный ящик эмес. Биз өзүбүз дагы ошондой нерсенин кыжалатчылыгын тартып атабыз азыр, но андан ары же продолжать не надо, уже осознанно токтотуш керек да. Ал биздин өзүбүздүн тукумубуз болуп атпайбы? Анан ата эненин айткан сөзүнчү, бала моментально аткарып баштайт. Силер Африкада жүрүп, балаңар Америкада жүрүп айтсаңар дагы, кванттык бөлүкчөнүн ушундай касиети бар. Силер ойлоп эле койгондо балаңар аткара баштайт. Анан айтпагыла, мен өзүм менен айткан эмесмин, балам кандай болуп калды деп. Баланын сүйлөө тилинин кеч чыгышы эмнеден? Ар кайсы нерседен болушу мүмкүн. Аны талдаш керек. Ар кайсы нерседен причинасын табыш керек. Эмнеден сүйлөп аткан? Тилин байлап атпайсыңар, значит эмнеден экенин табыш керек. Түшүнүктүүбү? Мына ошон үчүн урматтуу ата энелер, эми балаңар жөнүндөчү, мисалы үчүн деп айтышат да, мен баламды аябай жакшы багам, сураганын баарын алып берем, анан мен ойлоп атам ушул бузулуп кетет го деп, талтактап калат го деп. Ой, балам ушундай нерсеге бүт нерсемди жумшап атам, ушундай сонун адам болот деп ойлоп койсоңор болобу? Баарын жакшы келип туруп аягында пычыр талкалап салып атпайсыңарбы? Эмнеге? Эмнеге деп суроо берген жок белеңер? Так силерге не позволял эле? Силер ошол болдон жасап атасыңар. Ата энеңер силерге андай условия сүзүп берген эмес, силер түзүп берип ошого шайк коюп атасыңар. Көрдүңөрбү? Кандай тияктан мен андай нерсе көргөн эмесмин. Мен баары бир сенин жашооңду дагы ошентип бузуп коем. Биз ата эне болуп туруп наркы түпкүлүгүбүздө 3-5 жаштагы эле бала оюнчак алып калабыз, паспортто эле возрастыбыз анан кебете кечпир эле карып кете берет. Нары жакта 5 жаштагы эле бала отурат. 5 жаштагы балада деген эмге отурат? Капачылык отурат. И биз даже өзүбүздүн төрөп койгон балабызга да кыра көрбөйбүз. Анткени тиякта биз өзүбүз тарынып отурсак, ага жакшы нерсе бере албайбыз. Бермек түгүл жөн эле моун тийин дегенде дагы бере албайбыз. Тиякта өлүп атат өзүбүздүкүндө ит. Ошо иттин сасыгын эле өлүгүн эле беребиз. Ошентип жакшы жасап барып туруп аягында тыдык тедирип туруп талкалап коебуз. Эмнеге? Анткени айтып атат, если мен албасам сага дагы жок. Биздин ичибизде ичкүйдүлүк, капалык заряды өтө өзүн кое бербейт. Ойлобогула силер. Түшүндүңөрбү? И биз типа балабызга баарын кылып атабыз деп аягында өчтү алып коебуз баладан. Эмне үчүн?
себеби биздин подкоркада тарыныш турат. Биз ата энебизден априори өч ала албайбыз. Ооба, кээ бирөөлөр ала атат, урушуп тилдеп атына бага айтып. Но көпчүлүк айта албайт, потому что кичинекей баланы ата эне все равно жеңип коет. Анткени физически чоң. Баланын подкоркасында эмне кылып атат биздин подкоркабызда? Бул экөөнү жеңе албайм. Булар мени баары жеңип салат экен. И биз алардан өч алыш үчүн ата энебизден бул 3-5 жаштагы баланын эле позициясы жанагы 3 жаштар балаңарга тоо алып бербей койсоңор жер тепкилеп ийлеп атпайбы ал баарын азыр сен күчү болсо сени сабап токмоктоп туруп акчаңды алып тоо алма. Но аны кыла албай атпайбы. Соответственно биякта буларга алым жетпейт экен, бирок алым жеткен бирөөнү табыш керек дейбиз дагы балдарды төрөп анан алардан өч ала баштайбыз. Биздин психология ошондой, вот ошону менен иштеш керек. Анан жанагы балам андай мындай анан тигинтип мен дегендин баары жомок, жомок. Биз ошону төрөп алып коюп алып назначать этип алып жанчабыз. Мына ошондой адам өзүн таанымайынча ал атайын эмес, неосознанно айланасынын баарына уу чача берет. Өткөндө бирөө жазып кетиптир: эже, сиздин жардамыңыз ушундай керек болуп атат мага, антпесе менин тегерегимдегилердин баары менден сапкы жеп атат. Мен ыраазы болдум, хотя бы түшүнүп алдым. Күйөөм, балдарым баары менин өзүмдү тааныбаганыман сапкы жеп атышат. Эже, жардам берип коюңузчу. А биз антип карабай элебиз. Так, ай, толтура дагы жылып кетти. Кой тур ала аягымды арайын. Так, ой, бир сааттан ашып кетти. Так. Грыжа бир жашар балада эмне себептен болот? Энеңизсинин сайкал, силердин көтөргөн жүгүңөр көп. Түшүнүңөрбү? Ошондон грыжа болуп атат. Силер ойлобогула, бала кичинекей болсо бир нерсе көтөрүп анан. Жок, биз жүктү көтөртүп коебуз. Курсактан баштап көтөртүп коебуз. Чын дүйнө, жалган дүйнө дегендин мааниси ошондо. Биз көзүбүз көрбөгөн үчүн эле ал каяктан дейбиз. Анан айтат, бир жаштагы бала анан кичинекей бала каяктан рак оорусу менен ооруп калып атат, анан сен жомокту айтып атасың деп атат. Энеси үчүн ооруп берет бала. Түшүнүңөрбү? Көтөрө албаган эмне жүгүңөр бар сайкал? Ошону айтсаңар биринчи. Эмне силерди кууратып атат? Пизовская экини каяктан кантип угуп көрөм дейт. Аны азыр группага кыздар кошоп жазсаңар, менеджер кыздарга жазсаңар, бул жерде Нурперим деген менеджерим отурат, Гүлназ деген менеджерим отурат, Айгүл деген менеджерим отурат. Ошолорго жазсаңар, жолду сөзүңөрдүкөн ташласаңар, алар жазат силерге. Кыздар жооп бергилечи. 6 жаштагы кызымдын сол кашынын үстүндө гемангиома бар, төрөлгөндө жок болчу, бир жашка чейин пайда болду. Кантип, качан пайда болгонун билбей калдык. Азыр чоңоюп толуп, кайра кичирейип, кайра чоңоя берет. Так, хирургтар прижигание кылабыз дейт, биз макул болбой жатабыз. Анар оорусунун психологсоматикасы кандай болот? Менин баламда гемангиома болгон. Күйөөңөр менен чечилбеген сурооңор бар, ошону чечкиле. Түшүнүңөрбү? Белла. Беллабы? Белла 09 аягы. Күйөөңөр менен чечилбеген сурооңор бар, ошону чечсеңер анан кетет ал. Так, Нурперимге жазгыла мынакей. Мейли 4 саат болсо да сүйлөй бериңиз дейт. Чарчап кетесиңер да 4 саат. Мен кого айта берем бир күндө. Анасы айткандай. Ютубтагы сабактарыңыздын баарын көрүп чыгып анан окугам силерге дейт. Өзүңөрдү таанымайынча силер анын баарын башка жерлерден издей бересиңер. Түшүнүңөрбү? Эгерде силер психологический 5 жашта болсоңор, паспорт боюнча 53'те болсоңор дагы ошо 5 жаштын кылган нерсесин кыла беребиз. Түшүнүңөрбү? И даже баланы дагы аябайбыз. Анткени түшүнүк жок бала деген. Биз 5 жашта болсок, бизде менин балам деген түшүнүк кире албай атпайбы.
балдарыңар жөнүндө айланайындар, жакшы эле ойлоп койсоңор, жаманга деле убактыңар кетип атпайбы, ошонун ордуна эле токтотуп туруп жакшы ойлоп кой. Болобу ошентсеңер? Так. Так. Карагыл. Эжеке, саламатсызбы? Ошондо сүйүү деген такыр жок нерсеби. Мен бир адамды көп жылдан бери жакшы көрүп келем, унута албайм дейт. Принцесса Монако 98. Силердин өзүңөргө сүйүүңөр 0. Силер сүйүүгө жардысыңар. Ата энеден достаточно сүйүү мээрим албагансыңар. Ошон үчүн бирөөнү бессознание сүйөбүз. Себеби анын көздөрүнөн биз атанын, эненин сүйүүсүн издейбиз. Сүйүү деген бар, бирок биз ойлогон нерсе эмес ал. Карагыла. Сүйүү деп биз эркек менен аялды эле бири бирин жакшы көргөнүн, анан бир төшөккө жатканын элестетип атабыз. Бирок өзүбүзгө сүйүү деген, ошон үчүн силер сүйгөн киши, силер сүйгөн киши жаныңарда жок, анткени ал сезип атат силердин сүйүүңөр нөл экенин. Критика алып сүйүп атканга ошон үчүн жүрбөйт. А силер ошол аркылуу өзүмдү тойгузам деп сүйүүгө ойлонуп атасыңар. Түшүнүңөрбү? Өзүңөрдү сүйгөндү үйрөнмөйүнчө башка бирөө силерди сүйүүгө жаратпайт. Айымсыңарбы, мырзасыңарбы, айырмасы жок. Өзүңөрдү сыйлап, сүйүп, жүрөңөрдү угуп баштамайынча жашооңордо кыянаттыктардын боло бергени боло берген. Себеби бул жашоо только бизге өзүбүздү сүйгөндү үйрөтөт. Качан өзүңөрдү сүйгөндү үйрөнөсүңөр, ошондо полноценный сүйүү менен силердин жашооңор андан ары уланат. Сүйүү бар, но азыр силердин сөзүңөрдө өзүңөргө сүйүүнүн нөлдүгүн белгизип атат. Адам өзүндөгү дефицит гана нерсени сырттан издейт. Өзүмдө жок нерсени мен сырттан издейм. Түшүнүңөрбү? Мен качан сүйүүгө толук болгондо мага башка киши бар бир. Мен өзүм менен өзүм сүйдүм. Мына ошондой состоянияда мага реально сүйүүгө толук тойгон адам жолугат. Түшүнүңөрбү? Айланамда бардык чөйрө, жанагы мен айтып атпаймынбы, биотала деп. Биотала сүйүүдө болот. Только ошондой вибрациядагы адамдарды тартасыңар. Тартабыз, түшүнүктүү? Биринчи биоталадан башташ керек. Силердин оюңар бул, сүйлөгөн сөзүңөр биоталанын каркасын түзөт. Ушундай элестеткиле. Эмнени ойлойсуңар? Тамаша катары айтасыңар, ошон үчүн айткан тамаша чындыкка жанаша деп. Абайлаш керек. Мен айтам, э? Тилде сөөк жок, кичинекей эле орган. Бирок энергиясы өтө күчтүү, же өстүрөт, же өлтүрөт. Силер тандагандан зависит. Ошон үчүн тилди кыймылдатканда абайлаш керек. Ойду кыймылдатканда дагы абайлаш керек. Анткени себеби силер кээ бирөө ойлойсуңар, мен ойлой эле койгом, бирок айткан эмесмин. Аны эч ким көргөн жок деп ойлоп атасыңар. Аалам көрүп атат. Аалам силерге ошону аткарып берип атат. Айланыңарда эмне болуп атса, ошол силердин оюңар болчу. Айтпаган менен. Эң чатак нерсе силердин өзүңөрдүн чындыгыңарда качканыңарда болот. Эмне себептен калп айтасыңар? Себеби силер кичинекей чакта уят карып, же болбосо ушинтип койгон, ошондон баштап силер өзүңөрдү акташ үчүн калп айта баштагансыңар.
Түшүнүңөр бү? Калп айткан кишилер бирөөгө көпчүлүк учурда менин практикамда байкашымча жагынган кишилер болот. Ошон үчүн калп айтасыңар. Өзүңөрдү жакшыраак көрсөтүш үчүн калп айтасыңар. Өзүңөрдүн чындыгыңардан алыс болуп атасыңар. Көйгөйлөрдүн баары биз өзүбүзгө калп айткандан болот. Биз бирди ойлойбуз, тил менен бирди айтабыз. Үйдөн күйөөңөрдөн таяк жегенде же болбосо уруш чыкканда аялыңар менен байкасаңар оюңарда башка неме турган үчүн уруш чыгат. Но биз бияк менен башканы айтабыз. Башкача айтканда биздин акыл эс менен акыл эс тутуму менен жүрөгүбүз эки башка жакта жүргөндө чатак болот. Экөө чогуу жүргөн жерде баардык жерде ийгилик болот. Ушу экөөнү байланыштырган дүйнөш керек. А эмне үчүн экөө ажырап кетти? Вот мына ошондон башташ керек. Перезагрузка 2.0'дө ошону ордуна келтиребиз. Пока экөө эки башка жүргөнчө проблемалар чыга берет, потому что айтып атат. Мое тело храм моей души дейт, э? Же болбосо ыймандын үйү менин денем деп атат. Ошон үчүн денеме мага аманатка келген. Түшүнүктүүбү? А биз болсо дене жөнүндө кам көрүп атабыз, тамак берип атабыз, кам көрүп атабыз деген дагы мындай тамак эле берип атабыз өлүп калбаш үчүн. Спорт менен заниматься эттирген жерибиз жок, жакшы тамак жедирген жерибиз жок, жакшы жерге эс алдырган жерибиз жок. А душа болсо таптакыр унутуп калганбыз, ал өзүнчө эле жүрөт. Мээ өзү билгендей башкарып атат. Силер өзүңөрдүн жашоонун ээси эмес болуп атасыңар. Мына ошону кайтарыш керек, өзүңөрдүн силер ээси болушуңар керек. Силер менин дагы баарынын ээси болгондо гана анан жашооңорго ийгилик башталат. Бул оңой эле нерсе мындай айтканда, бирок жасаганга келгенде көпчүлүк билип туруп жасабайт. Азыр ушул жерде отурганыңар эмне мен айткандарды уккан жок белеңер. Жүз жолуккансыңар, миллион жолуккансыңар, но вы же не делаете. Туура экен дейт. Так. Замерзший плод неден болот. Бул дагы душамда не то сезген болот. Конечно. Замерзший плод деген эмне? Коркунуч. Ошондо плод дагы катып калып атат. Бул мен өлдүм деген сөз. Түшүнүңбү? Сен ошол жаш ошол боюңда бар да какой-то бирдеме болгон өлдүм мен кармалдым же болбосо ошенткенде тигил дагы замер понятно ошол ситуацияны эстесең жазып койсоң болот түшүнүктүү эже энергияны кантип көтөрөбүз дейт энергия менен вибрациянын айырмасы кандай миллионер дейт энергия деген бул ар бирибизге берилген биз батарейкабыз биздин ар бир клеткада 1.4 жанагы батарейканыкындай энергия вырабатывать этип чыгат бизде энергия постоянно бар түшүнүңөрбү ар бирибизде бар бирок энергияңар каяка кетип атат деген сөз бар бул биздин жана мына телефонуңарды ачтыңар э силерде лалафо млалафо анан дагы эмне эле авито анан дагы кайсы приложениялар бар инстаграм не инстаграм билбейм дагы көп приложенияларды ачтыңар э көп приложенияны ачтыңар анан эмне болот телефонуңар катып калат э иштебей калат иштетиш үчүн эмне кыласыңар силер тигилерди тазалайсыңар э так эле силерде азыр энергия кайсы убакта кетет силерде 100 приложение ачык тетя машага барыш керек эле баланчанын туулган күнүнө бериш керек эле акча тигиге тигинтиш керек эле көмүр алыш керек эле алманы териш керек эле уйду алып келиш керек уйду сааш керек анан сүттү минтиш керек көрдүңөрбү бирок жасап айтасыңар приложениялардын баары ачык ачык турган приложениянын баары силердин жанагы батарейкаларыңардан энергияны жеп турат жана биздин зарядкабызды жеп кетип атпайбы ачык приложениялар так эле ошондой бизде так эле ошол эле iPhone 15 беле iPhone 15 эң күчтүүсү түшүнүңөрбү приложениянын баарын жабыш керек шырт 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 сумканы жасатыш керекпи барып жасатып келиш керек чокойдун такасын кактырыш керекпи барып кактырып келиш керек же болбосо өрттөп ийиш керек ушул сыяктуу нерселерди жаптыла эң биринчи энергияны көтөрүш үчүн
Үйдү жыйнаш керек эле, ай деп 10 жыл жүрбөк эле. Же жасагыла, же болбосо үйүңөрдү жаап салып кетип калгыла так. Түшүнүңөрбү? Бул өтө маанилүү нерселер силердин энергияңарды жеген. Вибрация деген эмне? Энергия деген эмне? Энергияны биз күндө уктаган сайын энергия алабыз. Эмне үчүн жатабыз? Энергия алыш үчүн. Ошон үчүн 8 саат уктагыла, 8 саат учурундап тагыла, тырын-бырын деп айткан. Биз возобновляем энергию уктаганда. Бизде физикалык денеде ушундай особенность бар. А вибрация деген эмне? Бул энергия. Энергия бул күндө бизге уктаган сайын алып турабыз. Тамак жегенден алабыз. Жашап общениядан энергия алып атабыз. Азыр мени менен сүйлөшүп атасыңар, силерге какой-то инсайттар келип атат. Ой, жасайын деп атат. Бул деле учугат экен, мен деле эмне? Кой, мен деле туруп көчүктү көтөрөйүн деген ойлор келип атат. Мен деле саякаттап көрөйүн, ушу катындай болуп, тияка барып көрөйүн, бияка барып көрөйүн деген ойлор келип атат. Это хорошо. Бул энергия алып атасыңар. Вибрация деген эмне? Вибрация деген бул уже слойлорго бөлүнө баштаган тепкичтерге энергиянын. Түшүнүктүүбү? Кандай? Мисалы үчүн вибрация есть нулевой, минусовой, плюсовой. Нулевой эмес. Нулевой, нулевой состояние. Нөл дегенди билдирет. Минусовой состояниеде вибрация деген бул кандай десем, жана керексиз, бизде кыргыздарда айтат э, шайтан шабыр аралап анан туда сюда деген сөздөр ошол жөнүндө. Бул ушак, бул жанагы тарыныч, бул күнөөлүү сезим, бул адамды ылдый тарткан вибрациялар. Түшүндүңөрбү? Илешкек, жабышкак деген сыяктуу нерселер. Бул нөлдөн ылдыйкы энергияларда турат. Бул дагы силерге энергия берет. Ушак айткандай тей сонун энергия аласыңар. Байкайсыңарбы, дүкүлдөп каласыңар таңдаңдаңдан. Бирок ал минусовой. Силер ошону айтасыңар, бирок андан кийин силерде жаман сезим калат. Түшүнөт э? Ёлки, ушундан кетейин десем эле болбой эле каяктан келип калдым деп. Но эмне үчүн барасыңар? Ал силер жөн эле ушак айтышын эмес, силердин энергияңар түгөнүп калганда барасың. Түгөнүп калганда ошол ушактан энергия аласыңар. Башкача айтканда бирөө жөнүндө айтарыңар менен силер андан бир жака энергиясын уурдап аласыңар. Түшүндүңөрбү? Бирок ошол бир жака энергия менен кошо анын тагдырын кошо уурдап келесиңер жатак жер ошо жерде. Анан анын тагдырын жашай баштайсыңар. Ал өзүңөр эле эмес, андан ары тукумга бере баштайсыңар. Эң чатак жер ушунда минусовойдук. А плюсовой вибрация деген эмне? Силер каждый раз өзүңөр түшүнө баштайсыңар. А ёлки, баягы мен ушак айтты деген кезде көрсө моундай болгон турбайм. Блин, канча убактымды ошого кетирип өспөй аткан турбаймбы. Минусовой вибрация деген эмне? Ал убакта силерде акчаңар жетпейт, постоянно страдать этесиңер, постоянно жертвасыңар, бир күнү кайра агрессор болосуңар, бир күнү кайра спасатель болуп, пожарный машина болуп чуркайсыңар, ошентип эле бир жанагындай крысиный бег да, вроде бирдеме кылып атасыңар, бирок ишиңер алдыга жүрбөй атат деген сөз. Ал дагы энергия. Плюсовой деген эмне? Плюсовой деген энергия бул уже силердин өсө баштаганыңар. Уже айлыгыңарга 5000 байкасаңар кошуп коюптур бүгүн. Дагы бир жумадайын дагы 5000 кошуп коюптур. Бул эмне деген? Силер уже мирозданиянын дүйнөнүн түзүлүшүн түшүнө баштадым деген сөз. Мен өзүмдөн издей баштадым деген сөз. Мен өзүмө кадам таштадым деген сөз. Силердин айланаңарда жагымдуу адамдар, жөн эле жардам берип кеткен адамдар, жол болсо кандайдыр бир белек берип кеткен адамдар, ар кандай ситуациялар силер үчүн жагымдуу нерселер боло баштаганда айтат. Мен өсө баштадым деген сөз. Мен өзүмдү түшүнө баштадым деген сөз. Ошондон силердин биягыңар мурункудай жана ушак айткандагыдай эй деген эмес, вау деген нерселер чыга баштайт. Түшүндүңөрбү? Мына ушул плюсовой. А так бардык нерседен биз энергия алабыз. Эмне үчүн биз балдарыбыздын жанагы типтик огородуна кирип бир жакана сузага чыгып атабыз? Баарынын тагдырына кирип алып атабыз. Анан ошону көтөрүш үчүн ийниш шалдайып, аркаңарды постоянно уюп, анан остеохондроз болуп атасыңар. Остеохондроз деген оору жок медицинада, эгер кызыккандар болсо. Бул нами придуманный оору дегендин бири. Түшүндүңөрбү? Көп оорулар жок. Не зафиксированный медицине. Но кайсы бир атты ойлоп таап койгонбуз. Остеохондроз деген натуральный мен желкемде бирөөнү көтөрүп жүрөм деген сөз. Психологиянын тили менен айтканда. Далым уюп атат, чапташып калды деген аякта отурган киши уже чапташып мен далым эчтеке сезбей калды деген сөз.
биздин денебиз айтып атпаймынбы, географический картадан дагы жакшы окусаңар силер акчаңар да болот, байлыгыңар да болот, мамилеңер да сонун, жашоодо да ордуңар сонун болот. Ошон үчүн өзүңөрдү таанып окугула, денени окуш керек. Денеңерде клинтет калып атпайбы, колу муюп калды, буту минтип калды. Ошонун баарында маалымат жатат. Кандай маалымат жатат? Силерди силер чече турган маалымат жатат. Түшүндүңөрбү? Бизде сосудтар башкача айтканда кан тамырлары мындай как труба сыяктуу. Анан маалымат силердин чечал бир кандайдыр бир суроо келип атат да, чечип силер чечпей атасыңар, ал кечке ойлонуп эмне кылсам баягы мендей болуп. Ошенткенде ал сужение башталат. Сужение. Сужение башталып, анан силерге кичинеден эле кан агып калат ал. Жанакы эмне эле жана кан тамыр ичкерип кетти деген ошол. Информация уже басып калды кан тамырда дейт. Ошол жака жибербеш керек дейт. Анткени жиберсе анын жүрөгү ооруйт деп атат. Эмне үчүн жашооңордо оору пайда болот? Себеби силерге келген сабакты окубайсыңар, двоечник болуп атасыңар. Чечпей да атасыңар. Жүрөгүңөр ооруп атат. Мына ошондон анан чыгып атат. Асроону чечериңер менен барып нормага келет. Түшүнүктүбү? Ошон үчүн өзүңөргө биринчи карагыла, кадамды өзүңөргө биринчи таштагыла. Өзүңөрдү таанымайынча акча каяка келет? Силер өзүңөр жок болуп атасыңар. Уят деген чоң тема бар. Бул перезагрузкада дагы окуйбуз ошол уят деген теманы. Мындай да бизде секс уят почему-то. Жыныстык энергияны сурап атасыңар. А именно ошол жыныстык энергия аркылуу сиз дагы мен дагы төрөлгөм, чынбы? Же башкачабы? Биз жакшы деп айланып да керенип аткан балдарыбыздын баары ошол жыныстык энергиянын негизинде жаралган. Но кайсы бир себептер менен адамдар жыныстык энергияны, жыныстык мүчөлөрдү уят нерселер деп бизге үйрөткөн. Бул уят деп. Азыр кичинекей балаңар сийип чечип койгондо эмне кыласыңар? Сабайсыңар, уят. Ал болгону жашоону үйрөнүп атат. Ушинтип айтсам айтат, анда сийип чече бер деп жүрөлү, айталбы дейт. Ал дүйнөгө келип, дене деген эмне экенин, жыныстык орган эмне экенин, кыздын же эркектин жыныстык өзүнүн органын таанып билип атканда шарт деп жаап салып атабыз. Түшүндүрүп, эне деген вот бизде өзүбүздө эме жок болуп атат. Жетиштүү маалымат жок болуп атат. Анан уят нерседен төрөлгөн балдар ким болот деп ойлоп атасыңар силер? Секс бул уят болуп атпайбы? Анда ошондон жаралган балдар кандай балдар болуп атат? Бул уят нерселер болуп атат. Ошон үчүн жашоодо көпчүлүгүбүз өзүбүздү проявление кыла албай уялып жүрөбүз. Анткени биз уяттан төрөлгөнбүз. Кориңге барганда, себебине барганда. Вот ошону распаковка кылыш керек. Түшүнүк менен карап, ошол жердеги болгон сбойлорду оңдош керек. Сбой бул жерде. Вот сбойду оңдошубуз керек. Жана компьютердегидей эле бизде дагы сбой болгон. И биз бул жаратман энергия. Жыныстык энергия деген жаратып атат, адамды жаратып атат. Эгерде бул жыныстык энергиянын күчтүү энергия экенин адамдар билгенде эркек дагы аял дагы эч качан эки жака басмак эмес. Сексуалдуу эркек, сексуалдуу аял дегенден биз түшүнүгүбүз тескери. Эмне ойлойбуз биз? Тескери ойлойбуз. Бул жаратман энергия. Творческий энергия. Жанагы атак даңктуу адамдардын баары сексуалдуу адамдар болгон, энергиясы жогорку вибрацияда болгон дегенди билдирет. А биз кандай түшүнсөк ошондой түшүнүп алганбыз. Мына ошондой кызыктуу окуялар. Ошон үчүн биринчи жыныстык энергия эмне,
Анын кандай жаратман энергия айландырыш керек? Вот ошолор жөнүндө окууларды сакральный кылып койгон. Не каждому дано это изучать деп. Анткени себеби именно байлык биздин бакыт жашоонун баары именно жыныстык энергияга байланыштуу. Анан сексуалдуу дегенден качып элдин баары эмне кылып атат? Өздөрүнүн жыныстык энергиясын жашырганга аракет кылат. Мага келгендердин көпчүлүгү ошондой. Почти бар. Эмне үчүн акча таппайсыңар? Анткени энергияны кабыл албай атасыңар. Бул энергия каалайбызбы, каалабайбызбы? Бирок ал жөнүндө түшүнүктүн азынан биз аны уят, жаман кабыл албаш керек деп өзүбүздүн жыныстык мүчөлөрүбүздү да кабыл албай келе атпайбыз. Матканы кесип ыргытып тигип атабыз. Эркектерде простатит болуп атат. Неден деп ойлоп атасыңар? Анткени себеби биз өзүбүздүн органдардан отказ берип атабыз. Сен жамансың, элестеткиле. Жанагы сууга, агып турган сууга сен жамансың десе, көгөрүп баштайт. А биз каждый день 100 жыл өзүбүздүн органыбызды кабыл албай жаман деп, уят деп келе атабыз. И кандай реакция болуш керек силердин орган? По-вашему? Гүлдү, чөптү сөксөңөр мутировать этип баштайт экен. А биз өзүбүздүн кайсы бир бөлүгүбүздү дайыма кабыл албай каршылык көрсөтүп өзүбүздү бир жак бөлүгүбүздү өлтүрүп келебиз. Көрдүңөрбү кандай окуя? Мына ушундай кызыктуу окуялар бар. Ошон үчүн окуп өзүңөр жөнүндө таанылгыла. Өзүңөрдү билгиле. Балдарга ошол билимди жеткизгенге аракет кылыш керек. Мунун баары биздин өзүбүздүн билбегенибизден болгон окуя болуп атат. Так. Так, балам 8 жашта врачка алып барсак эч нерсе айтпай чет жака кетип калгансыңар дейт. Ошондон бир буту узун, бир буту кыска дейт. Ошондой да болобу, баланын ичинде салмыштанбы дейт. Анын причинасын көрүш керек. Причинасы болот, бардык нерсенин причинасы болот, себеби болот. Ал силерге кандайдыр бир маалымат алып келип атат. Бирок эмнеге байланыштуу окуя ал жерде дагы. Так, Билла дейт. Көз тартып дирилдеп, боозун тартып дирилдеп, кыймылдап кетет кээде. Бул эмненин белгиси? Интернеттен окусам невроз дейт. Кыргызда сүйнөсүң деп коет го дейт. Кайсынысы туура дейт. Ошол убакта эмнени ойлоп атасыңар, ошону контролдош керек. Эмне дегенде мындай да. Кайсы бир триггер кылган же болбосо ошону запускать эткен силерде ой бар. Вот ошол ой менен иштеш керек. Ал силерге маалымат айтып атат кандайдыр бир. Так. Любовный треугольниктин жакшы жагы болобу же только зыян болот? Ай, бардык нерсенин силерге айта турган маалыматы бар. Жакшы жаман деген жок. Мен айтып келе атпаймынбы? Жакшы жаман деген жок. Бирөө жакшы дейт, бирөө жаман дейт. Билбейсиң. Түшүндүңбү? Сенин биягың чечиш керек аны. Жакшы жаман экен. Аны мен айтканда сен аны укпайсың да. Ошон үчүн жүрөк тукканды үйрөнгүлө деп атам. Мен ошону үйрөтөм. Жакшы жаман деген жок. Тажрыйба деген бар. Түшүнүктүүбү? Мен айтып келем го жанагы. Мисалы үчүн ашляпу как гөлдү катары мен жакшы көрөм. Но бирөө айтат муздак лагман экен вообще жеңилген жок. Мындан ал жебей койгон киши да жаман эмес, же жакшы эмес. Мен дагы жакшы эмесмин, жаман эмесмин. Ашляпу да жакшы эмес, жаман эмес. Факт имеет место быть. А сага кандай тажрыйба болуп атат? Вот от этого надо отталкиваться.
Менин буттарым какшап муздай берет. Бул эмнени билдирет? Ата эне менен мамилең кандай? Искакова. Так. Эмне дейт? Чолпон эжек өз карашыңды болуп бирөөнө муктаж болуп калсаң себеби эмне деп жатат? Себеби сенде эмнеге муктаж болгуң келип атат? Өзүңдү сүйбөсүң, дефицит. Муктаж деген эмне? Муктаждык деген бул дефицит деген сөз. Сен өзүңө өзүң карай элексиң, өзүңдү өзүң сүйгөндү билбейсиң, сыйлаганды билбейсиң, урматтаганды билбейсиң и муктаждыкты сырттан издеп атасың. Дефицит это муктаждык. Өзүңөрдү биринчи сүйүп тойгузгула. Мырзасыңарбы, айымсыңарбы, айырмасы жок. Өзүңөрдө дефицит болгон нерсе бул сырттан издей баштайсыңар. Сырттан силерге эч ким бере албайт да. Энергияны өзүңөр восполнять этип кенде үйрөнүш керек. Кантип? Знаниянын негизинде, билимдин негизинде. Силерге эч ким энергиясын бербейт. А дефицит болгондо эмне кылып атабыз биз? Сүйүүнү тияктан издеп көчөдөн күйөө берет экен десек, күйөө келип туруп өпкө түшүп кетип атат. Сага эмес, өзүмө жок деп. Токмок эмнеден чыгып атат? Тийишпе, мен жоопкерчилигиң өзүң алда, өзүңдү башкар деп атат. Сабак өтүп атат. Бири бирибизге сабак өтүп атабыз. Так, өзүбүздү кантип сүйөбүз? Как раз перезагрузка экидөрдү сүйгөндү үйрөнөбүз. Бул чоңураак тема чындыгында. Өзүнө сүйүү деген эми мындай айтсаң мындай оңойдой көрүнөт да, но ал жерде өзүңөрдү таанышыңар керек. Өзүңөрдүн ичиңерде жаткан ириңдерди чыгарыш керек, сыгып анан бальзам сүйкөш керек. Мындай да кичинекей чакта жана родительская детская травма деген окуя бар. Ошол травма аябай көп нерсени талкылайт. Как раз таки азыр именно азыр инновациялар чыккан боюнча ошону окуп келейин деп Америкага барсамбы деп турам, кудай буюрса. Именно ошол жакта 12 гуру окутат. Именно детские травмалар жөнүндө. Что такое детские травмы? Ата эне өзүнүн түшүнүгү менен жасап атат, бала өзүнүн түшүнүгү менен кабыл алып атат. Ал кабыл алган нерсе анын үчүн өтө болезненный болуп атат. Анын баары жүрөгүнө сайылган тикенек болуп атат. Түшүнүп атасыңарбы? Анан ал ириңде ооруп турат. Тийген сайын көзүңөрдөн от чыгып атат. Тийген сайын көзүңөрдөн от чыгып атат. Ал бир эле тикенек эмес, көп тикенек. Түшүнүп атасыңарбы? Ошол тикенекти сууруп ириңин сыгып анан жүрөктү айыктырыш керек болуп атат. Башкача айтканда жүрөктү өзүбүзгө ачыш керек болуп атат. Жүрөк катып калган. Силер азыр өзүңөрдү байкасаңар, мына биздин сердечный чакра же болбосо жүрөктөгү энерготцентр иштебей калган эки жагынан тең, артынан да астынан да иштебей калган. Эмнеге? Биздин жүрөгүбүзгө жалаң жанагындай тикенектер сайыла берип уже тырышып калганбыз. Анан тырышып турган жерге кан өтпөйт, тырышып турган жерде удовольствие болбойт, тырышып турган жерде эмне болот? Уюп эчтекени сүйбөсүңөр, күйөөңөрдү да, аялыңарды да, балаңарды да. Кайсы жерде удовольствие болот? Кайсы жерде акча болот? Когда вы наслаждаетесь, когда вы радуетесь, когда кан тамырыңар өзү кан толо чуркап турганда, акыйкатпы? Анын баарын жүрөктөгү жана тикенектер менен иштейбиз биз. Перезагрузка 2.0'дө. Анын баарын ал деген бир айлык сабак. Азыр эми канча 15 мүнөттө силерге баарын түшүндүрүп берем. Ошон үчүн окуула деп атам. Бул сабакты окугандар дагы с удовольствием окуп жазылып кирип атышат. Каждый раз силердин улам бир жагыңар ачылат. Анын баарын бирден кирип окуп чыгабыз. Методика аябай көп окуганга. Ошон үчүн окуш керек. Өзүңөрдү окуп уже таанып баштаганда вообще башка адам болосуңар өзүңөр. Акчаңар келе баштайт. Ыраазычылык пайда боло баштайт. Балдарыңарга мамиле башкача болот. Айлана чөйрөңөр өзгөрөт. Анткени биоталаны өзгөртөрүңөр менен биополени башка окуялар боло баштайт. 18 000 алам деген ошол. 18 000 алам башка жашоодо деп атасыңар. Жок, мына азыр моменте. Ошону алганда үйрөнөсүңөр. Анан мен ойлоп тапкан эмесмин, бар да. Вот ошол 18 000 ааламдын эң жакшы варианттарын алганды үйрөнүш керек. Мына ошондо кеп. А тиякта жүрөгүңөрдө тикенек сайылып турса, баратканда эле кайра тикенек жанчып атпайбы? Ошон үчүн тикенекти сууруп, ириңин сыгып, анан андан аралсызга кетебиз.
Ах, түшүнүктүү э. Перезагрузка 2.0дө ошолордун баарын окуп чыгабыз. Зоок, бутум иштебей атат, муун дегендин баары ошол жөнүндө. Балдарыңардын ооруп атканы дагы силерге байланыштуу урматтуу ата энелер. Биринчи оюңарды оңдош керек. Ойду оңдош эле оңой болбой атат. Себеп дегенде жүрөгүңөргө сайылган тикенектер силерди оюңарга жеткизбей эле бир жактан жайлап иштеп атпайбы? Ошон үчүн биз ал жерде таарыныч, күнөөлүү сезим, максаттар баары менен иштейбиз. Анын баарын иштеп чыгабыз. Өзүн өзү сүйүүдөн башталат биздин сабак. Эң биринчи себеп дегенде менин максатым бир айдын ичинде өзүңөргө өзүңөрдү хотя бы тааныганды үйрөтүү. Өзүңөрдү сүйгөндү үйрөнсөңөр болду, бүт проблемаңар чечилет. Мен силерге прям 1000% гарантия менен айта алам. Өзүңөрдү таанып, өзүңөрдү сүйүп баштаганда бүт нерсе өзгөрөт. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн өзүн өзү сүйүүгө жетүү бул өтө чоң нерсе. Индияга дагы ошол окуу менен барганмын, эгер билсеңер э. Мына ушундай окуялар. Швейцарияга дагы ошол аркылуу бардым. Эйнштейндин домуна эмне үчүн бардым? Себеп дегенде Эйнштейн именно ошол жөнүндө физикадан түшүндүрмө бергенге аракет кылган. Элдин баары айткан: сен көрсөт биринчи көзүбүзгө ошону, анан биз ишенебиз деген. Ал айткан: биздин көзүбүз көргөндөн дагы башка сезимдер башкарган дүйнө бар деп е барабар мс квадрат деген энергия жөнүндөгү, сүйүү жөнүндөгү окуяны формула аркылуу таштап кеткен. Мына ушундай окуялар. Ошон үчүн өзүн өзү сүйүүгө жетүү бул өзүнчө бир сонун абал. Но биз ойлойбуз, сүйүү десе эле эркекти аял, мен муну билбейм, балким мен эле ошондоймун, аял менен эркек эле сүйүшөт экен деп ойлоп жүрчү экен. Көрсө өзүңдү өзүң сүйүп сыйлабасаң, сени эч ким сүйүп сыйлабайт экен. Эмне себептен? Себеби биз ааламга ошону эле излучать этебиз экенбиз, ошону эле чыгара берет экенбиз. Анан элдин баары дейт экен: буну урушуп тилдеп унижать этип кеткен жагат экен деп түшүнөт экен. Ал не то что кто то плохой, же биз жаманбыз, же биз жакшыбыз, алар жаман деген сыяктуу. Түшүнүп атасыңарбы? Ааламга биз ошону чыгарып турат экенбиз. Мен недостойноямын, мени ушинтип, мен деген мени баары унижать этчү, ушуну эле чыгара берет экенбиз. Түшүнүңөрбү? Анан аалам дейт экен: муну бактылуу кылып койгулачы, муну урушуп койгула, уруп койгула, кемсинтип койгула, жаман сөздөрдү айткыла, таарынткыла, ошондон бактылуу болот экен деп түшүнөт экен. Аалам үчүн чыпка жок, фильтр жок. Жаман жакшы деген фильтр жок. Ошон үчүн айтам, жаман жакшы деген жок, жагымдуу жагымсыз деген бар. А жагымдуу жагымсызды биз жасаган, өзүбүздүн алган тажрыйбадан карайбыз. Ушак айтабыз, бизге плохо э, вроде бы энергию получили, но кайфа нету, да, как будто так обосранный ходишь и мындай канагаттануу жок, түшүнбү? И биз уже түшүнүп атабыз, бул мага туура келбей атат, блин, мен андан кийин жаман сезип атам, учурунда хорошо вроде, но андан жаман болуп атам, блин, может ушундан кетем, кантип кетем, уже жолун издеп баштап атабыз, көрдүңөрбү? Соответственно, биз качан: жок, мен ага аралашпайынчы, мен өзгөрөйүнчү, мен биринчи өзүмдү түшүнөйүнчү дегенде аалам бизге кошо айтып атат. Буга жардам бериш керек, бул өзүн тааныган тат, давайте бул окууну берели, же болбосо бул адамга жолуктуралы, же болбосо мындай кылып коелу деп силердин ишиңер, же болбосо 5000 айлыгын кошуп коелучу ошого деп ушундай бир движениялар болот. Түшүнүңөрбү? А силер ойлобогула, силер биз мен өзгөрөйүн эле деп атам, бирок өзгөрүү келбей атпайбы деп. Жок, силердин жүрөгүңөрдөн чыга элек. Түшүнүктүүбү? Эмнеге? Потому что менин эрде бир эле путь бар, жанагы биз школ, дүкөн, эмне эле үй, школ, дүкөн деген сыяктуу эле маршрутту эле билет бул. Буга бир нерсени көрсөткөндөн кийин мен өтө жеңил нерсе жасаганды жакшы көрөм. Өтө жеңил нерсени жасаганды. Ошон үчүн жакшы вау, сонун дегенди үйрөтүп койсоңор, ал тияктан сразу эле сурулуп чыгат силерге. Вот ошону көрсөтүш керек биринчи бияка. Акыл эс деген, ме деген бул өтө умный машинка. Силер даже биякта болуп аткан формуланы силер бир китептен да окуган дагы көргөн да эмессиңер. Это такая мощная мощный процессор стоит, который вы даже не подозреваете сами. Силер бир нерсени ойлоюн деп көргөндө эле бул жана формуланын баарын чыгарып туруп аягында барабар дегенди берип коет. Ошон үчүн бул мээге бериш керек, бул биз үчүн жакшы дегенди.
Ошону бергенден кийин меңир тияктан сууруп алып чыгып кетет. Ой, зачем нам страдать? Бияк жеңил болуп атпайбы дейт. Ошон үчүн мээге биринчи көрсөтүш керек. Так, сабак канча сом? Бүгүн төлөгөндөргө 17,000 сом. Уже бир топ киши орун алды. Орундар чектелүү. Эртеңден баштап 20,000 болот. Түшүнүктүүбү? Эфир сакталат. Ооба, пока сакталат 24 саатка. Түшүнүктүү, э? Балдардын ооруй бергенин негизги себеби айта кетмейсизчи дейт. Жантан бери капшап айтып атам. Балдардын ооруганы эненин жүрөгүндө чечилбеген суроо бар. Скорее всего, күйөөңөр менен. Ошон үчүн балдар ооруй берет. Ошон үчүн ошону чечкиле. Мындай да биз мынтебиз да. Мындай экен да, жаратылышта дажычы жанагы жапайы жаныбарлар бир жерде оттоп жүргөндөчү мисалы үчүн. Оттоп жүрсө ошол жерден карышкыр нападать этсе, ал жерге барбайт экен да. Жок, аякта ушундай коркунуч болгон депчи. Башка жака барып атат экен да жаныбарлар. Анан мындай да бизде жашоодо мындай. Аял күйөөсү вроде типа сүйүшүп тийишет, анан урушат, анан күйөөсү сабайт. Эми көпчүлүк учурда эркектер күчтүү да. Аялда энергия күчтүү, а эркекте күч бар. Кичинекей эркек дагы чоң аялды салып койгонго кудурет жетет да. Анан сабап салып атат. Мындан кийин аялда эмне пайда болот? Аялда коркунуч пайда болот. Күйөөгө ишениш жоголот моментально. Түшүнүп атасыңарбы? Мени бул защита кылбайт экен деп түшүнөт. Бүттү. Бул коркунуч алып келген адам. Түшүнүп атасыңарбы? Даже мырзалар өзүңөр деле бирөөнү токмок жеп калсаңар, силерде уже страх пайда болот. Туурабы? Бул жин деле дар чай ийесин дейсиңер. Дагы эле ошондой жашоодо. Аялдарда коркунуч пайда болуп атат. Эми аялы постоянно коркунучта жашайт бир таяк жеген аял. Өмүр бою. Өмүр бою. Ал таякты да бирок аял өзү сурап алат. Өзүнүн матрицасында болгон үчүн күйөө сабаш керек деген кандайдыр бир биякта записьтер бар, ошол аркылуу болот. Эми күйөөсүнөн бир жолу таяк жеген аял бүттү, өмүр бою страхта жашайт. Тигинин жиниси кармап кетип, мени чай ийбеси. Элестеткиле. Эми ошондой страх менен күндөкө бир төшөккө жатат, кайра турат. Анан еще дагы жөн эле жатпайт, бала дагы туруп жасап коюшат. Но аял постоянно это помнит страхты. И вот тукумуңар кандай болуп жаралатат деп ойлойсуңар. И бизде Кыргызстанда өтө чоң процент. Ушундай риск менен жашап, анан балдарды жаратып атабыз. Анан тарбиялаган атабыз үчүн. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн ар бир адам окуп өзүңөрдү түшүнгүлө. Эмне себептен вот это происходит? Потому что ата энеңерде чатакты көргөнсүңөр, ошону жазып алып эле ошону воспроизводим. Я не исключение. Но мен окуп түпкүрүн түшүндүм. И вам тоже это стоит сделать. Түшүнүп атасыңарбы? Элестеткиле күндө коркунучта жашаган аялдын жашоосун. Конечно, балдары ооруйт. А кичине минтип койгон болсо, тем более. Мен балдардан азыроок келишет, балдар уже чоңойгондор. Кеч түштөн өткөндөн баштап биз кайгырчубуз, атам качан ичип келип, качан апамды сабайт деп кайгырчубуз. Түшүнүп атасыңарбы кандай термоядерный бомбанын үстүндө анан жашап, анан балдарды чоңойтуп атабыз. Анан еще ийгилик жаратты деп дагы айтып атабыз. Биз жанакы акылы жок жаныбардан дагы кичине кээ бирде ылдыйракпызбы деп ойлоп кетем. Силер анты ойлогон жок белеңер? Чисто случайно. Урматтуу ата энелер. Мына ушундай. Ошон үчүн осознанно түшүнүк менен жашаганга өтсөңөр, баардык вообще жер планетасынан кичине жеңилдик болот эле.
И биринчи өзүңөрдүн тукумуңарга. Анан капалдатасыңар, эмне себептен балаңар мынтип калды, кызыбыз мынтип калды, эмне себептен мындай болуп калды. Анан кичине тамырды карап коюш керек, дарак кайсактан өсүп аткан. Анан ошондой үй бүлөдө. Андан ары жашоону улантып чечиштин ордуна биз еще андан ары жармабызды чалып бартабыз. Анын баары айымдарда дагы, мырзаларда дагы ата апасынын чатагынан башталып атат. Силер дагы анын балдарыңарга жаман нерсеңизди көрсөтөйүн деген жоксуңар, но силердин записьтер өзүнүн ишин кылат. Силер записьти эмес, записьтерди башкарат. Мына ошону менен иштеш керек. Эркектер окуса болот, окуп атат. Суроо берип атасыңар. Түшүнүп алдыңарбы? Бүгүнкү эфирден пайдалуу бир нерсе алдыңарбы дейт. Бүгүнкү сабактан пайдалуу нерсе ала алдыңарбы, урматтуу менин көрүүчүлөрүм? Ооба дейт. Варикоздун психосоматикасы алдыга жылбаганыңар. Кайсы бир себептер менен өзүңөрдү кыйнап алдыга баратасыңар? Кайсы себептер менен силер ошол жака барып атасыңар? Түшүнүктүүбү? Жаныбарлар акылдуу, тили эле жок сүйлөгөнгө дейт. Вот мына ушундай, мен эми силерге азыр ойлогонго на размышление пища бердим, тамак бердим. Мен көбүнчө сабакты өткөндө кандай берем? Даяр эмес, өзүңөр кичине биякты иштетип, өзүңөрдүн жолуңарды тапканга түрткү болом да. Себеп дегенде менин жолум дагы силердин жолуңар эмес. Түшүнүктүүбү? Менин максатым силердин өзүңөрдүн ар бириңердин жолуңарга, нугумарга салып ийиш. Ушул жер жүзүндө канча адам болсо, ар биринин өзүнүн гана жолу бар. Эгерде бирөө жарым окутканда так ушундай кыл, анан жолуңду табасың десе, жок, андай эмес. Ар ким өзүңөрдүн индивидуалдуу, уникалдуу жолуңар бар. Вот ошону табыш керек. Бир нерсени көчөдөн эмес, жакшы туугандан, тигинден, мындан эмес, өзүңөрдөн издегенди үйрөнгүлө. Үйрөнүш керек бул навык, кадимкидей эле. Мына ошондо силер нагыз бакыт эмне экенин түшүнөсүңөр. Ошондо жашооңордон рахат алып жашайсыңар. Ошондо ичкен кара чайыңардан да рахат алганды үйрөнөсүңөр. Мына ошондо кеттим мен. Мына ошондой, ошон үчүн эң биринчи өзүңөрдү тааныгыла демекмин. Өзүңөрдү тааныгандан кийин анан түшүнө баштайсыңар, мага бул жагат экен, мага бул жакпайт экен, жок дегенде. Азыр эмне жагатты да билбейсиңер сурасам көпчүлүгүңөрдөчү. Ошон үчүн кыялыңарда ишке ашпай атпайбы? Себеби силер баарыбыздын баягы бирөө айткан, кыялыңар жазгыла десе бир машина, бир үй, анан 100 000 сом менен бүтүп калып атат. Оказывается, кыялым деле жок экен. Анысы кандай, баарыбыз бирөөнү эле туурап атабыз. Тигинин машинеси болду дейт, машина болду. Айылдагылар бирөө эки таш салды, балким анын 10 баласы бар ошон үчүн. Баары эки таш салды, эми жылталбай куурап атышат. Үйдө кемпир чал эле. То есть бизде өзүбүздүн индивидуалдуулук жок болуп атат. Бирөө сарай салды, эки этаж кылып, анткени чөпканасы көп, көп мал байлап өстүргүсү келип атат. Бирөө аны туурап салып койду, бир кою жок. Биз туурап атабыз, биз өзүбүздүн уникалдуулукту чыгарганды эмес, өзүбүзгө караганды эмес тиякта карап атабыз. Вот биздин эң чатак жерибиз ушул жерде болуп атат. Өзүбүздү угуп, сага эмне жагат дегенде. Күйөөм эмне дейт, акчасын бербейт. Сиздин кайсы бөлүгүңүз жумакан? Ошондой күйөөнү тартты, ошону менен иштегиле. Күйөөнү бирөөнүн огородуна кирбегиле деп эдим беле. Өзүңөрдүн огородуңарды тыңдап алгылачы. Аффирмацияны айта берсек иштейби? Аффирмацияны дагы түшүнүк менен айтып, анан ар жактагы тикенектерди сууруп туруп айтсаңар анан иштейт. Мындай да мусорный чакандын астынын баары ирип чирип атат, аякта бүт деги койчу баары жатат. Анан анын үстүнө кызыл алмаларды салып алыпчы, ой сонун ушундай вкусный, ушундай жакшы десеңер,
Аябай ушундай кайф болуп жей аласыңарбы? Мени суроо. Аффирмация ошондой. Тыяктагы тикенекти алмайынча алдын сасыгы чыга эле берем. Ошо аффирмациянын арасына. Кичине жардам берет жарым саатка, жарым күнгө. Мен жасап көргөм. Но анын причинасы менен иштемейинче аффирмация өтө аз жардам берет. Түшүнүктүүбү? Түшүндүрө алдым го дейм. Мындай мусурунун чаканын элестеткиле, бүт мусур салып анын үстүнө кызыл алманы салып алып рахаттанып жеген тасыңар. Так. Аффирмация боюнча жооп бердим. Так. Суранам чулпуны же, муун оору эмне себептен айтып өтүңүзчү. Муун деп айтып турат. Муун. Мурун колу муундарды кимди кабыл албай атасыңар? Кимден баш тартып атасыңар? Биздин денебиз жана географиянын картасына да тааштайт. Ал жерде плюс минус какой-то масштаб кетиши мүмкүн, но биздикинде андай жок. Ошон үчүн муундан кимди кабыл албай атасыңар? Ошол жака барыш керек. Ата энеңер тутачта. Чолпон жеме сизди жакшы көрөмүн, ыраазымын, сиздин сабактарыңыз как всегда бомба дейт. Рахмат. Рахмат, кабыл алдым, ыраазычылык менен. Андай 2 саат болуп кетиптир, урматтууларым. Бардык нерсе келип туруп эле үзүлгө такалат. Эч качан аялыңар, күйөөңөр, балаңар, келиниңер, кайын журтуңар, силердин жашооңордогу көйгөйүңөргө просто көзүңөргө сайып көрсөтүп атат. Чечтепчи. Ооруңар, акчаңардын чөнтөңөрдөгү көлөмүнүн аздыгы, мамиленин жоктугу дегендин баары силерди көзүңдү ач деп турмонтуп көзгө сайып атат. Бирок силер дагы эле бирөөнөн бирдемени издеп жүрүсүңөр. Өзүңөрдөн эмес. Айи мээрим, Турциянын гүлүн барын жиберип турсуң, рахмат. Түшүнүңөрбү? Баардык силердин айлана чөйрөңөрдөгү болуп аткан окуянын баары айрыкча жагымсыз, жагымдуунун баары силер жөнүндө маалымат алып келип атат. Но силер ал маалыматты кабыл алып окуп өздөштүрүп атасыңарбы? Же эки алып кайра кайталоого түшүп атасыңарбы? Бул силердин чечимиңер. Түшүнүктүүбү? Мына ушундай окуялар. Перезагрузка жаңыланганбы? Перезагрузка мурунку да кошулат, жаңы дагы практикалар кошулат. Практикадагы эмес, методика берилет. Хорошо? Бул перезагрузканычы ар бир окуган сайын ар бөлүк ачылат. Так что жаңы эскисинен карабай эле койгула. Кирсеңер дагы бир нерсеңер ачылат. Мен мисалы үчүн бир эле сабакты бир канча жыл окуйм. Потому что аны өздөштүрүш үчүн жанагы Секрет деген кинону көрдүңөр беле? Вот Секрет деген кинону көрсөңөр документальный фильмде. Ар бир көргөн сайын бир нерсени түшүнөсүңөр. Ар бир көргөн сайын. Так ошондой. Силер рухуңарды тамактандырганда унутпай жүргүлө. Анткени биринчи жерге рухуңар келген. Анан андан кийин денелүү болгонбуз. Жүрөк, мээ андан кийин кошулган. Ошон үчүн биринчи рухуңарды тамактандырганда унутпагыла. Сизге ыраазымын дейт. Жакшы, рахмат. Барыңарга ыраазымын. Мен дагы 2 сааттан өтүп баратат. Ушул жерде токтотолук. Бүгүнкү эфирибиз пайдалуу болду деп ишенемин. Батыл өтүп кетиптир. 2 сааттагы перезагрузка 2 мүнөткө берем дегендер, мында башка бир методика берем. Мен аягында, конечно, дагы бир айга ачык болот. Бир ай окуйбуз, бир ай ачык болот. Бүгүнкү броньдогондор үчүн 17 000 болот, эртеңден баштап 20 000. Бул жарым жылда бир гана окутуп үйрөтө турган сабактардын бири. Түшүндү, э? Ошон үчүн кирип үлгүрмөстөр демек. Кирип окуңуздар. Нурперим, Гүлназ, Айгүл деген менеджерлерим бар. Ушуларга жазсаңар болот. Так эч кимге байланыша аласыңар, өзүңө жазсаңар жооп беремин. Барыңарга билдирдим, барыңарга ыраазымын. Жан дүйнөңөрдү таап, өзүңөрдүн ушул жер деген планетага келген ушул жашоого келген жашооңорду кыялыңардагы дайын кыялыңарды таап
баягы качан бир убакта ойлонгон нерселерге жетиле деп айтат элем. Эгерде силердин оюңар бир нерсеге жетип атса, бул реалдуулукта уже бар дегендик билдирет. Ошондуктан оюңар жеткен нерсе уже бар. А жок нерсеге оюңар жете албайт. Түшүнүктү? Ошон үчүн оюңарда бар нерсени бар, уже реалдуулукта бар дегендикти билдирет. Барыңар жүрөгүңөрдүн өзүңөргө ачылып, жашооңордо тынчтык болуп, жан дүйнөңөрдө тынчтык болуп, сүйүүдө, бакытта, байлыкта, саякатта, кыялыңардагыдай жашагыла деп тилек айтып кетет элем. Барыңарга ыраазымын, барыңарга жакшылык, сүйүү, махабат өзүңөрдү түшүнгөнүңөрдү каалайт элем. Анемесе барыңарга кошкула эмки эфирге чейин перезагрузкадан көрүшкөнгө чейин деп айтмакмын. Барыңарга